биздин фонд тууралуу маалымат бере кетсек, эл аралык толеранттуулук үчүн коомдук фонду ушул борбордук Азияда тынчтыкты куруу багытында иш алып барган уюм болуп эсептелет. Көпчүлүгүңүздөр менен биз баарыбыз таанышпыз, чогуу ар түрдүү долбоорлор аркылуу чогуу иштешип келе жатабыз. Эмесе ушул биздин фонд 1998 жылдан бери, мына 20 жылдан ашуун борбордук Азияда өз ишмердүүлүгүн жүргүзүп келет. Көбүнчөсү биз башка офисибиз Бишкекте жайгашкан. Андан сырткары Баткен, Ош, Жалал-Абад облустарында филиалдарыбыз бар. Өз ишмердүүлүгүн жүрүшүндө 100'дөн ашуун ар түрдүү багыттагы долбоорлорду ишке ашырып келе жатабыз. Бардык ишмердүүлүгүбүздү жергиликтүү бийлик органдары менен биргеликте, коомдук уюмдар, жаштар, аялдар өкүлдөрү менен биргеликте ар түрдүү тармактагы тынчтыкты курууга алып келе турган долбоорлордун аркасында чогуу биргеликте кызматташып келе жатабыз. Азыркы учурда мына ушул жолугушуунун жүрүшүндө сиздер менен биз бир долбоордун аркасында жолугушуп отурабыз. Бул долбоор Баткен областындагы жергиликтүү өз алдынча башкаруу органдарынын ачык айкындуулугу демократияга карай жол аттуу долбоордун алкагында жүргүзүлүп жатат. Бул долбоорубуз 1 жылдык долбоор Баткен облусундагы 4 шаардын аймагында, Баткен шаары, Кадамжай шаары, Сүлүктүү шаары жана Айдеркен шаарларынын аймагында эл менен бийлик органдарынын, шаар мэрияларынын кеңештеринин ортосундагы өз ара диалогду чыңдоо, ачык айкындуулукту камсыз кылуу, өз ара ишенимди калыптандыруу багытында иш алып барып келе жатат. Мына ушул бүгүнкү жолугушуубуз деле азыркы ушул ковид пандемиясынын шартында жарандар менен мындай жүз көрүшпөй туруп байланышуу жолдорун өнүктүрүүгө багытталган иш чаралардын бири. Ар бир региондордо, аймактарда болуп жаткан көйгөйлөрдү ушул онлайн форматта деле талкуулап, тиешелүү иш аракеттерди пландаштырып, чечимдерди кабыл алып жүзөгө ашырууга мүмкүнчүлүк бар экендигине баса берилип бул долбоордун алкагында биз ушул шаарларда расмий сайттарын түзүп берүүгө, ошондой эле жарандардын менен чогуу байланышты чыңдоо үчүн онлайн карта иштеп чыгабыз мобилдик тиркемесин. Ушул мобилдик тиркеме аркылуу деле биздин жашоочулар мэрияларга, депутаттарга өз суроо жоопторун бере алышат. Эмесе мындан сырткары биздин фонд, өзүңүздөр билесиздер, жамааттык коопсуздук боюнча дагы долбоорлорубуз бар. Биз бул долбоорлор аркылуу милиция органдары менен элдин ортосундагы байланышты чыңдоого багытталган ишмердүүлүктү жүргүзүп келебиз. Андан сырткары дагы орто мектептер менен дагы жакшынакай бир проектлерибиз бар. Бул искусство тынчтыгы үчүн деген аталышта искусство тармагынын мүмкүнчүлүктөрүн пайдаланып, жаш өсүп келе жаткан мектеп окуучуларынын тынчтыкты курууга багытталган потенциалын жогорулатуу үстүндө иш алып барат. Бул проект деле ушул Баткен областында дагы бир топ мектептерде жүзөгө ашырылып келе жатат. Эмесе мына ушул бүгүнкү темабызга кайрылсак, бүгүнкү сиздер менен талкуулай турган темабыз мектеп окуучуларынын интернетти туура багытта пайдалануусун кантип камсыздайбыз. Бул мен ойлойм, бул тема баарыбыз үчүн эле өтө кызыктуу, өтө актуалдуу. Заман талабынан калбай көпчүлүгүбүз гаджеттерсиз өзүбүздүн турмушубузду элестете албай калдык. Ошентсе деле бул гаджеттерден, интернеттен, телефондордон пайдалуу жактары деле биз үчүн арбын. Ошол эле учурда жаш өспүрүмдөргө, жалпыбызга тийгизип жаткан тез жактары деле айта кетели. Мына ушул маселелердин үстүндө бүгүн сиздер менен талкуу жүргүзөбүз. Өзгөчө биздин акцент коюубуз бул мектеп окуучулары болуп турат. Ушул мектеп окуучулары бул проблеманын үстүндө кандай көйгөйлөргө дуушар болуп атышат, аларды чечүү үчүн кандай бизден ишмердүүлүктү талап кылып жатышат. Биздин бул жолугушуубузга ушул Баткен облусу боюнча биз ушул бул идея негизинен Сүлүктүү шаардык мэриясынан келип чыкты да. Өзгөчө ар бир шаарларда кандай элди ойлондурган, тынчсыздандырган көйгөйлөр бар, ушул проблемалардын үстүндө кантип иштейбиз деп талкуу жүргүзгөнүбүздө Сүлүктүү шаарынын демилгеси болду. Ушул багытта бизге атайын эксперттер менен биргеликте талкуу жүргүзүп, тиешелүү кеп кеңештерди алсак адистерден, ошол эле учурда ар бирибиздин ушул ишмердүүлүгүбүздө ошол алган кеп кеңешти, иш пландарыбызды өзүбүздүн алдыбызга койсок деген. Ушул багытта демилге көтөргөн биз Сүлүктүү шаардык мэриясында да учурдан пайдаланып терең ыраазычылык билдиребиз. Ошол эле учурда башка дагы биздеги аймактардан дагы сунуш пикирлер келип түштү да. Ошон үчүн биз бул жолугушуубузду кеңири форматтагы
баштадык. Буйурса биздин бүгүнкү каралып жаткан маселебиз ар бирибиз үчүн пайдалуу болот деген ишенчтебиз. Программа менен тааныштыра алдым мен силерге биздин эрежелер туурасында айтып кетсем э. Өзүңүздөр билесиздер, мына онлайн байланышууда бир топ техникалык жактан дагы эрежелер болушу керек. Алгачкы эрежелердин бири ошол ар бириңиздер микрофонду сөз сүйлөбөй турган учурда өчүрүп койсоңуздар, бул ошол техникалык жактан башкаларга бир тоскоолдук келтирбеш үчүн. Ал эми калай тилек баардыгыбыз мындай видеобузду жандырып кое берсек э, себеби бири бирибизди көрүшүбүз керек, кимдер менен сүйлөшүп атабыз, кимдерди угуп атабыз, ким кайсы тараптан өз пикирин айтат дегендей. А экинчи бизде эрежелер бул ошол кандайдыр бир сизде суроо болсо, биринчи жолу бул виртуалдык түрдө кол көтөрүү. Бизде атайын ылдыйкы сабында бар э, белгилер бар кол көтөрүп сүйлөө боюнча. Андан кийин эгерде кандайдыр суроолоруңуз болсо, мына чат дагы инструменти бар, чатка деле жазсаңыздар болот. Алгач азыр ар бирибиздин тааныштырып өткөнгө бизге убакыт чектелүү, ошондуктан сиздер чатка өзүңүздөрдүн ата жөнүңүздөрдү, кайсыл жерде иштейсиз, кайсыл шаардан же райондон чыгып атасыз жазып койсоңуз аябай жакшы болмок. Андан кийин ошол сиздер биздин бүгүнкү берүүбүз, жолугушуубуз түз эфирде дагы тартылып жатат. Биздин фонддун Facebook баракчасында жана YouTube'да камтылмакчы. Эгерде бизде катышуучуларыбыз аябай көп катталган болчу, 100'дөн ашуун, ошол Zoom'га кире албай калган катышуучуларыбыз түз эфирде атайын ссылка жиберилет. Түз эфирде дагы бул жолугушууну көргөнгө мүмкүнчүлүгү бар. Андан кийинки ушул эрежебиз максималдуу түрдө бул онлайн болсо деле сиздерди ачык айкын баарлашууга чакырабыз. Өзүңүздөрдүн оюңуздарды, пикирлериңиздерди белгилеп кетиңиздер, айтып кетиңиздер, себеби бул биздин жалпы көйгөйүбүз болуп атат. Ар бирибиздин эле балдарыбыз бар, ар бирибиздин эле мугалимдик кесибибизде бул көйгөй менен дуушар болуп жатабыз. Ушул бүгүнкү күндөгү актуалдуу проблема болуп турган интернетти туура пайдалануунун жолдору, балдарыбыз дуушар болуп аткан көйгөйлөрдү кантип чечүү туурасында сиздердин сунуш пикириңиздерчи биз үчүн өтө маанилүү. Негизги эрежелерибиз ушул. Эгерде макул болсоңуздар, биз баштай берсек. Алгач ушул жолугушуунун негизги максатын түшүндүрдүк э. Эң негизгиси эле өз ара пикир алмашуу, ошондой эле чечүү жолдору жөнүндө, практикалык жолдору жөнүндө сунуштарды иштеп чыгуу болуп саналат. Эмесе программа боюнча жакшы эле угулуп атабы баардыгыңыздарга э? Ооба, жакшы эле угулат. Жакшы эле угулат э. Звук жакшы, баардыгыңыздар бири бирибизди угуп атабыз, андан ары улайбыз. Анда ушул биздин жолугушуунун алгачкы сүлүктүү шаардык мэриясынын жаштар иштери жана дене тарбия спорт секторунун башчысы Орунбаева Гүлбарчын эжекебизге сөз берер алдында биз Бахрам программаны чыгарып коюуга мүмкүнчүлүк барбы? Ооба, Гүлнара эже, азыр мен сиздерге демонстрация кылып көрсөтүп берем. Так, мына ушул программа боюнча биз сиздер менен бүгүн иш алып барабыз. Алгачкы максатын айтып өттүк. Күн тартиби боюнча саламдашуу, жолугушуунун максаты жана милдеттери жөнүндө айтып өттүм. Андан соң бизде ушул сүлүктүү шаардык мэриясынын өкүлдөрү сөз алат. Орунбаева Гүлбарчын эжекебиз, программа боюнча мектеп курагындагы балдардын интернетти туура эмес багытта пайдалануусунан билим жана тарбия берүүдөгү пайда болгон көйгөйлөрдү талкуулоо. Бул бизде 20 мүнөттүк убакыт аралыгында сиздер өзүңүздөрдүн оюңуздарды билдирсеңиздер болот. Андан кийинки бөлүгүбүздө тарбия маселесинде балдардын кызыкчылыктарын эске алуу жана уга билүүнүн мааниси. Бул тема боюнча бизге педагог адисибиз Кадыров Санжарбек агайыбыз айтып бермекчи. Ал эми программа боюнча көйгөйдүн психологиялык аспектилери жана чечүү жолдору туурасында психолог адисибиз Узбекова Зарина эжекебиз баяндап берет.
Андан ары программа боюнча Бахрам бир аз ылдый түшүрүп койсо. Саат 4:20-дан 4:40-ка чейин бизде ушул өспүрүмдөрдүн интернет айдыңындагы аракетин башкаруу жолдору кандай? Бул багытта бизге Адис катары Баткен шаарындагы Салымбековдун бизнес мектебинин Баткен шаарындагы жетекчиси Абдипатта уулу Жумабек баяндама жасап сиздерге айтып бермекчи. Андан соң бизде ушул балдардын өзүн өзү өнүктүрүүсү үчүн мотивация берүү үчүн кандай жолдорду колдонсо болот деген сессия боюнча бизде атайын жолугушуубузга конок катары биз Ауцанын 3-курс студенти Нурмухаммед Турпаевди чакырдык. Мына ушул өзүбүздөн чыккан баланын Нурмухаммеддин ийгилик баяны кандай болду? Азыркы ушул заман талабына ылайык кантип ушул технологияларды өздөштүрүп, бул өз турмушунда пайдалуу жакка колдонуп, өз келечегин куруп жатат. Ушул боюнча баяндама жасап бермекчи. Мына ушуну менен биз негизи жыйынтыктоо этабына келип калабыз. Ошол жерде сунуштарды иштеп чыгышыбыз керек. Ар бир ушул катышып жаткан педагог болобу, мектептин соцпедагогторубу же мугалимдериби же ата-энелер жамаатыбы, ар бирибиз өзүбүзгө ушул кандайдыр бир иш-аракеттердин планын алдыбызга коюп, ушул багытта андан ары иш алып барсак жакшы болот деген ишенчтебиз. Ушул программа менен иш алып барабыз. Эгер де кандайдыр бир сунуштарыңыздар болсо, чатка жазып коюңуздар. Биз чатты ар дайым карап турабыз. Сиздердин сунуш пикириңиздер биз үчүн өтө маанилүү. Анда программа боюнча Гүлбарчын Стамалиевна байланышта барсыз, э? Мен анда сизге сөз берейин. Күсүрүктүү шаардык мэриясынын жаштар иштери, дене терапия жана спорт секторунун башчысы, негизги ушул иш-чаранын уюштуруучуларынын бири болуп эсептелет. Анда Гүлбарчын эжеке сизге сөз берели. Саламатсыздарбы? Угулуп атабы? Ооба, жакшы угулуп атат. Ооба, жакшы. Саламатсыздарбы? Жалпы бүгүнкү жыйындын катышуучулары, ата-энелер жана мугалимдер, мен Сүлүктүү шаарында ошол мэриясынын алдындагы жаштар иштери боюнча спорт секторунун баш катчысы боломун, Гүлбарчын Сматылаевна. Бүгүнкү ошол иш-чараны учурда кырдаалга карабастан ошол баарыбыздын башыбызды бириктирип ушундай талкуу жүргүзүп уюштуруп берип аткан биздин эл аралык толеранттуулук үчүн коомдук фондуна жана Гүлнара эжеге Бахрамга терең-терең ыраазычылыктарды билдиребиз. Анткени бул өтө бир орчундуу көйгөйлүү маселе болуп атат да, бул маселени талкуулабай коюу мүмкүн эмес. Урматтуу ата-энелер, бүгүн интернет коопсуздугу жөнүндө кенен маалымат ала аласыздар деген ойдобуз. Интернетти максаттуу пайдалануу жакшы нерсе, бирок ага көз каранды болуп калуу адам өмүрүнө зыян алып келүү коркунучу бар. Ошондуктан интернетти максаттуу нормадан ашыкча эмес пайдалануу жөнүндө бүгүн өтө бир өзгөчө сөз болмокчу. Бул көйгөй баарыбызга бирдей. Бул маселени бул маселе боюнча ушул кантип чечүү жолдору жөнүндө ой пикирлериңиздер менен кенен бөлүшүп, ачык бөлүшөсүздөр деген ойдобуз. Урматтуу ата-энелер, үй бүлөдө баланын коопсуздугу үчүн интернет тууралуу мүмкүн болушунча маалымат алып, үйрөнүп алсаңыздар жакшы болот. Аны менен сиз балдарыңызды интернет коркунучтарынан коргой аласыз. Ал жерде балдар үчүн дуушар боло турган бир нече коркунучтар бар. Баланын өмүрүнө терс таасир берүүчү оюндар, видеороликтер, сүрөттөр жүктөлөт. Андыктан ата-энелер балдарга уюлдук телефон сатып берүүдө бергенден кийин балаңызга мурункудан да көбүрөөк көңүл бөлүшүңүз керек. Балаңызды социалдык тармактарды колдонууну сөзсүз түрдө үйрөтүңүз керек. Андыктан бүгүн көбүрөөк маани берип, бүгүн активдүү катышууңуз зарыл деп ойлойбуз. Сиз балаңызга эскертиңиз, кокус жаман сайтка кирип калып, көйгөй пайда болсо, сизге жашырбастан ачык айтып кайрылуусун үйрөтүңүз. Интернетти кантип колдонуу жөнүндө балдарыңыз менен күн сайын сүйлөшүңүз. Эң маанилүү нерсе балдарыңызга үй бүлөлүк эреже түзүп, аны күн сайын өз күчүнө киргизиңиз жана өз күчүндө сактап калышыңыз абзел. Урматтуу ата-энелер, психикалык интернет көз карандылык дартына кимдер чалдыгат? Мындайча айтканда, интернет оорусуна кимдер чалдыгат? Бул ушундай
психологтордун аныктамасында убактысы бош, убактысы көп, жашоого кызыгуусу жок, ата-эненин көңүл буруусу жетишпеген жана сүйүүгө, камкордукка муктаж өспүрүм балдар чалдыгат дейт. Көйгөйлөрдөн жана жалгыздыктан качуу үчүн ошол интернет менен достошуп калат экен. Андыктан жалгыздыктан ошол качуу үчүн ошол балдарыбыз, өспүрүм балдарыбыз интернет менен дос болуп калат дейт да. Андыктан урматтуу ата-энелер балдарыбыздын алтындай балалыгын, бактылуу балалыгын мына ушул интернетке уурдатпайлы. Баарыбыз мына ушул көйгөй менен чогуу күрөшүп, бүгүн активдүү катышып бересиздер деген ойдобуз. Терең ыраазычылык билдирем. Чоң рахмат көңүлдүктөрүңөргө. Рахмат, Гүлбарчын. Жеке аябай жакшы негизги баягы актуалдуулукту баса белгилеп өттүңүз. Сизге чоң ыраазычылык. Эмесе программа боюнча андан ары негизги ушул көйгөйдү ачып берүү үчүн дагы сиздердин оюңуздарды уксак. Кошумча ретинде кимде кандай өзгөчө ой пикирлер бар? Себеби ар бирибиз өзүбүздүн күнүмдүк турмушубузда эле буга дуушар болуп жатабыз. Ар бирибиздин балабыз бешиктен бери чыга элек балабыз деле ушул телефонду өзгөчө башка оюнчуктардан да өзгөчөлүктүү көрүп, ага байланып калуусу башталды да. 2 жаштан баштап деле же 2 жашка чейинкилер деле бешигине байлап койгон деле учурлар бар экен да. Мына ушинтип отуруп биздин азыркы өсүп келе жаткан келечектеги ушул жаштарыбызга бул чоң кедергисин тийгизип келе жатканы мисалдары көп да. Ушул багытта сиздерде дагы кандай ойлор бар? Себеби бул көйгөй педагогтор үчүн дагы өтө актуалдуу. Себеби бул балдардын ушул билим алуусу дагы жетиштүүлүк деп коебуз баягы успеваемость маселесинде сабакка көңүл буруунун төмөндөшүнө алып келет экен. Алардын балдардын виртуалдык жашоодо жасап калуусуна алып келет экен. Мына ошогон дагы сиздер как адис катары өзүңүздөрдүн ойлоруңузду айтсаңыздар. Бүгүнкү күндө ушул сиз жашаган аймакта балдардын өзгөчө интернетке башкача маани берип, анын көбүрөөк баягы көңүл ачуучулук, эс алуучулук, оюн ойноочулук багытына көбүрөөк көңүл бурулуп, ал эми мына тарбиялоо, кандайдыр бир өзүн өзү өнүктүрүү ресурстарына маани бербей калышынын кандай себептери бар? Ушул багытта ой бөлүшсөңүздөр. Кимде кандай ой бар? Кол көтөрүп өзүңүздөрдүн. Саламатсыздарбы? Мен сүйлөп койдум. Макул. Кайратбек агай, келиңиз. Саламатсыздарбы? Мен Сүлктү шаарындагы номер 9-чу Наби Кушматов атындагы мектеп гимназиясынын мугалими болом. Гүлбарчын эжеге жана ушуну уюштурган бардык топко ыраазычылык билдирем. Анткени азыркы көйгөйдүн глобалдуу көйгөйдү, эң маанилүү көйгөйдү ишке ашырып атасыздар. Азыр Гүлбарчын эженин макаласында аябай сонун идеялар бөлүнүп кетти, маалыматтар. Мен кошумчалап айткым келет эле, ушул интернетти колдонуу аркылуу же телефонду колдонуу ата-энелер дагы маани беришибиз керек да, өзүбүзгөчү. Баланы да эмнеге колдоносуң, эмнеге мындай кыласың дебей өзүбүз жол көрсөтүшүбүз керек. Азыр көрсөк жолдо болобу, үйдө болобу, башка жерде болобу, чоң муундун өкүлдөрү деле балдарды эске албаганда чоң муундун өкүлдөрү деле ар дайым ушул уюлдук телефонду колдонуп пайдаланып жада калса жанынан ары жылдыра койбой пайдаланган учурларды кездешет да. Мындай оюндар бар экен, мен аты дагы унутуп атам, негизи мен кызыкпайм да. Ошол оюндарды чоң чоң кишилер деле ойногонун угуп калам да. Мен атам деле ойнойт дейт да кээ бирлерчи. Эмнеге бул оюнду ойнойсуң десе, мен атам деле ойнойт. Демек биз улуу көч кайда кетсе кичүү көч ошол жака барат. Биз улуулар өзүбүздөн баштайык, андан кийин башканы айтайык деген ойду айткым келип атат. Рахмат. Ооба, рахмат. Кайратбек агай, жакшы ойду айттыңыз. Себеби телефонду берген да өзүбүз и үй бүлөдө баягы бала үлгү алуу менен тарбиялат дейт да. Чоңдорду карап туруп, ата энесин деле карап туруп, байкелерди, эжегелерди карап туруп, ошол калыпта кайра эле баягы өзүбүз үлгү болуткан болуп жатат экенбиз да. Туура ойду айтып өттүңүз. Себеби биз телефонду берген соң аны өзүбүз дагы туура пайдалануу жолдорун билишибиз керек. Ата энелерге дагы бул багытта маалымдоо иш чарасы керек экен. Рахмат. Бизде чатта дагы окуп атабыз. Өзгөчө Free Fire деген оюн чыкты дейт. Ошо Free Fire өңдүү интернет оюндары балдарды көбүрөөк азгырып жатат, аккаунттарды ачып.
ошого көбүрөөк берилип атат онлайн виртуалдык оюндар боюнча. Мына ушул көйгөйдөгүн ар бир эле ата-эненин мугалимдин көйгөйү болуп келе жатат. Дагы кимде кандай ойлор бар? Саламатсызбы, Саня эжекей? Мен Сүлүктүү шаарынын номер биринчи орто мектебинин мугалими Сания Ахматалиевна. Мен өзүмдүн да оюмду билдирип кетейин деп чечтим. Сүйлөсөм болобу? Ооба, ооба. Бул жерде негизинен мен сунуш айткым келип атат. Бардыгы жаңы Кайрат агай туура айтып кетти. Чоң улуулардын көргөнүн кылат. Биз, например, бир нерсени айтсак, бала аны аткарбайт да. Биз качан ошол нерсени жасаганда, андан кийин балдар ошону көрүп жасайт. Өзүбүз деле мисал кылып көрсөк, окуучулар деле бирөөгө айтканда 20% алат дагы, аны көрсөтүп берсең 50% алат, качан жасасак ошондо 70% алат. Калганын өздөрү изучать этип алат. Ошол сыяктуу эле биз деле качан үлгү болгондо алар биздин артыбыздан жасайт. Ал үчүн эмне кылышыбыз керек? Биринчи эле биз күн тартибин өзүбүз балдар менен күн тартибин түзүп алуу керек. Менин оюм боюнча. Мисалы эртең менен турганда кечинде план түзүп коюш керек. Эртең менен 1 саат буга жумшайм, 2 саат буга сабакка барам, келем. Бул мына мунчага чейин телефон колдоном, анда дагы пайдалуу жактарга колдоном. Ошентип күн тартибин түзүп алып, ошону 1-2-3 күн атене контролдогондо, анын бала калыбына келип, ошол боюнча иш алып кетет деп ойлойм. Рахмат. Рахмат, Саня эжеке. Ооба, туура сөздү, сунушту айтып жатасыз. Негизи ушул ата-энеде балам эртең күнү эмне менен алектенет деген план болушу керек. И анын планын аткарылышындагы ата-эне көзөмөлдөшү керек. Эң жакшы туура ойду айттыңыз. Рахмат. Дагы эми Сандиянын сөзүнө кошулам да, бул үй-бүлөлүк эреже деп айткым келет да. Мунучу үй-бүлөлүк эрежени түзүп алып туруп, ошол өз күчүндө, ошол ата-эне тарабынан дайыма өз күчүндө сакталып туруш керек. Эгер өзгөрдүбү, бала сөзсүз өзгөрөт да. Ошон үчүн бул үй-бүлөлүк эрежени өзгөртө койбош керек. Өзгөргөндө бул бала айтат, була, значит, бул өзгөртүп койсок болот экен деген эмеде кайдыгер карап калат балабызчы. Ошон үчүн үй-бүлөлүк эрежени түзгөндөн кийин бул өз күчүндө дайыма сакталып туруш керек деген ойдобуз да. Дайыма ошол азыр Сания айткандай эле эртең менен эмне кылат, иште эмне кылат, сабак кайсы учурда кылат, спортзалга качан барат, кружокко качан барат, интернетти канча мөөнөттө нормадан ашыкча белгилеп коюш керек. Ооба, рахмат. Так, бизде дагы жана биз бир эжекебиз чыкты эле байланышка. Өз оюн айтмакчы. Саламатсыздарбы? Мен дагы өзүм оюмду айтып коеюн деп ойлоп аттым эле. Мен Сүлктүү шаарынан экинчи тех лицейдин уюштуруучусу. Менчи чоңдор баягы телефонду нары таштап коюп же наркы берке кылганга мүмкүнчүлүгүбүз жок да. Себеби көп эле иштерибиз азыр телефон менен бүтүп калды. Ошондуктан бул бир аз кыйыныраак болуп калат. Азыр телефондордун баардыгында эле родительский контроль деген функциясы бар. Ошол нерсени ата энелерге жакшы иштетүүнү үйрөтүп, ошол нерсени жайылтуу керек да. Эгерде родительский контролду жандырып кое турган болсо, бала ашыкча эч кандай телефондогу игроларга же телефондогу керексиз, керек эмес сайттарга кире албай калат да. Бул боюнча бала ата эне ошол телефонго мындай кандай көзөмөл жүргүзгөнгө мүмкүнчүлүгү болот. Анан өчүрүп койгонго ошондой эле интернетин азайтып койгонго дагы родительский контроль деген функциясы аябай жакшы. Ушуну ата энелердин арасында жайылса аябай жакшы болот эле. Негизи балдарды ушул жол менен гана көзөмөлдөгөнгө болот да деп ойлойм анан. Ооба, ушундай. Рахмат, рахмат Орозгүл эжеке. Ооба, ушул родительский контроль функциясы боюнча деле бар дейт, бирок бизде көбүнчөсү биз өзүбүз ата энелер бул боюнча маалыматыбыз азыраак э. Кантип муну жүргүзөт, кандай кылып ишке ашырат? Андан кийин балдарыбыз бул боюнча аз маалымат азыраак, бирок ушул информатик мугалимдерден ушул нерсени сурансак болот да. Жакшы эме кылып өздөштүргөн, телефонду жакшы өздөштүргөн мугалимдер менен өз ара чогуштарды өткөрүп туруп, ошол нерсени жайылтса аябай жакшы таасир этет болуш керек деп ойлоп атканмын.
Рахмат, рахмат, Розулечке. Бизде ушул жерге кошуп чалып кетейин бе жеке? Аха, макул. Ушул жерде дагы бир нерсе бар да? Жанагы Google'dan аккаунт ачып атканда, биз ар бир телефонгочо, балдардын телефонуна аккаунт ачып берип атканда, биз жашыны кичинерээк көрсөтүшүбүз керек да, балдардын. Потому что көбүнчө 18 жаштан төмөнкүлөргө көп нерселерге чектөө коюлган. Интернетте. Ошону эске алуу менен биз балдарга жашыны өздөрүн жашына ылайыктап кичинерээк көрсөтүп жазып койсок, ал жерге көп нерселерге чектөө болот. Рахмат. Саня эжеке, сунушуңуз аябай маанилүү. Google аккаунтты өзүбүз ачып беребиз, э? Сиз айткандай 18 жашка чейинкилерге көбүрөөк чектөөлөр бар. Эми андан ары дагы маселенин экинчи жагына келип калсак, э? Ошол эле учурда бул бала бул биздин продукты, туурабы? Ата-эненин продуктусу бул. Ошол балабыз мисалы үчүн көп суроолорду берет да. Мисалы үчүн ошол эле Free Fire'de эмне үчүн ойносом болбойт деген. Интернет оюндарын эмне үчүн ойносом болбойт деп. Анан бизде мындай жалпылаштырган гана түрдө жооптор болот да. Бул сага болбойт, бул зыяндуу, бул деген сен автомат атканга үйрөтөт деген биз мындай чыныгы бир адистердин бир эмесине жүйөлөрүн келтире албайбыз да. Баланын кура жаш курагына жараша бир ал үчүн бул зыяндуу экендигини кантип түшүндүрүүгө мүмкүн боло тургандыгы бардыгыбыз эле башыбызды оорутат да. Себеби бала телефон сурайт, биз аны башкалардан кем калбасын деп телефон сатып беребиз, а телефон сатып бергенден кийин биз анда башка дагы уже интернет мейкиндигине аны кое беришибиз керек да. А эмне үчүн чектөө керек, эмне үчүн мындай дегенде көп суроолорубуз, балдарыбыздын суроолорун ата-энелер жоопсуз калтырып коебуз да. Жок, болду дедим, болбойт, бул сен үчүн зыян. А именно бала ошол көйгөйдүн зыяндуулугун, жактарын канткенден бир ачык түшүнө билүүсү бул деле биз үчүн мындай маселе жаратат да. Бул жерде бизде чатта дагы бир сунуш келип түштү. Балдарды бош калтырбоо керек. Өзгөчө аларды кружокторго берип, бош убактысын азыраак телефонго багыштап, көбүрөөк анын өзүн өзү өнүктүрүүгө багытташыбыз керек деген сунуш болду. Рахмат. Андан ары уласак дагы ой пикирлер барбы? Негизи көйгөй барыбызга эле макул бирдей түшүнүктүү э? Себеби бардыгы ушул сабакка көп көңүл бурушпайт, көбүнесе интернеттеги оюндарга, социалдык тармактарга, ачык мейкиндикке, өзүн өзү даже баягы мындай 5-чи класстын окуучулары болобу, кичинекей эле. Буларды эми биз үчүн булар кичинекей балдар да, бирок булар деле өзүн өзү позиционированияга өтүп атышат да. Мен инстаграмда мынча подписчигим болду, мен фейсбукта мындай жарияларды, историяларды чыгарып атам депчи. Бул бул жагынан деле андай кылба, бул болбойт дейбиз, бирок анын ошол эле учурда баягы зыяндуу жактарынан биз ага альтернатива таап бере албай жатабыз да. Ушул ушул тема боюнча мен да кыскача оюмду айтып кетсем. Эжеке, Насипатичке. Жолбай катында номер 4-чү орто мектебинин педагогу болом. Бул жерде ар бир бала өзүнчө алам болот экен. Биз балага эле перзентибизге эле көп эле айып кое берсек ал дагы туура эмес экен. Балам өзгөрүш керек деп ойлосок, биринчи өзүбүз өзгөрүшүбүз керек. Себеби ушул ата эненин тарбияны бала ушул үйдөн алып жатпайбы? Демек биз көп учурда деле ата энелер өзүбүз деле көбүрөөк телефонго көбүрөөк басым жасап жатабыз. Аны көргөн бала дагы ушул атам ушундай жасап атат, апам ушундай жасап жатат деп барган сайын балдардын да алыстата албай жатабыз да. Себеби өзүбүз ушул эле ойду айткым келет, балам өзгөрүш керек деп ойлосоңуз анын алгач өзүбүз өзгөрүшүбүз керек деген ойду айткым келет. Рахмат, рахмат Назипатичке. Анда биз бул боюнча дагы адистердин өздөрүнүн дагы кеңири маалымат алганга мүмкүнчүлүк түзүлүп отурат. Эмесе күн тартибинде кийинки биз эксперттерге сөз бере баштасак, э? Өзгөчө ой пикирлер жок, э? Дагы бул проблемага көйгөйгө баяндоо боюнча. Эже, кыска толуктоо кошумча киргизип кетейин. Атым Санжар, Баткен шаарынан байланышка чыгып атам. Урматтуу соц педагогтор, урматтуу кесиптештер жана сүйүктүү ата-энелер, биз могул балдарга мамиле кылууда булардын психологиялык өзгөчөлүктөрүн, алардын акыркы замандын балдары экендигин эстен чыгарып алышыбыз керек. Кээ бир психологтор мисалы
Z поколение деп айтышат. Кээ психологтор муну 2000-чи жылдан беркилерди Z поколение деп айтса, кээ бирөөлөр 96-чы жылдан беркилерин Z поколение деп айтып жүрүшөт. Булардын биз менен мисалы мен азыр мунун ичинде Y поколениега кириткем, а сиз X поколениега киришиңиз мүмкүн да. Ушул поколениялардын арасында да алардын психологиялык өзгөчөлүктөрүн сөзсүз түрдө эске алыш керек. Ошол эле психологтордун Z поколение боюнча айткан маалыматтарында буларда өзүнө болгон ишеним аябай жогору болот дейт. А бирок аябай көп суроо беришет дейт. Почемучка болушат дейт. Анан булар реалдуу дүйнөдө социалдашууда элдер менен аралашууда маселе жаралып, элдер менен аралашууда кыйналганы менен булар интернет дүйнөсүндө аябай социалдашкан болушат дейт. Жана ошондой эле булар мисалы сиздердин биздин убактыга окшоп билимге жетүү үчүн бир көп кыйынчылыктарды баштан өткөрүү булардын убагында жок болгон үчүн, билимге тез эле жеткен үчүн булар мындай бир аябай ылдамдыкты сүйгөн, анан аябай зериккен балдар болот дейт да. Бул дагы бир мындай карасаңыз, мен мисалы 6-7 жылдан бери билим берүү тармагында болгондо да башталыч мектепте мугалим катары эмгектенип келет да, бул бар эле нерсе. Анан булардын дагы бир өзгөчөлүгү антиавторитар болушат. Антиавторитар дегеним мындай бир бирөөгө моюн сунгусу келбеген. Азыркы балдарды урушуп отургуза албайсың, урушуп тынчтандыра албайсың да, бул уже антиавторитар балдар экендигин бир немеси. Буларды мен ойлойм, мындай урушуу жолу менен, тыюу жолу менен мындай бир жолго салуу бир топ түйшүк жаралат. Бул балдарды бир мындай толук кандуу заман талабына ылайык келген конкурентоспособный дейт го, мындай атаандаштыкка ылайык балдарды тарбиялаш үчүн буларды уга билиш керек. Булардын Z поколение экендигин биз уже муну кабылдашыбыз керек. Муну дүйнөнүн көп психологтору айтып эле жүрөт. 96-чы жылдан деп айтышат кээ бирөөлөр, а кээ бирөөлөр 2000-чи жылдан деп айтат. Биздин балдардын азыр мектеп курагындагы балдардын көпчүлүгү муну ушул Z поколение. Рахмат. Рахмат. Санжар Кадыров, Санжарбек, биз сизге официалдуу түрдө сөз берели дедик эле, сиз сөз алып калдыңыз. Андан ары программа боюнча сөз сизде болчу. Анда мына тааныштырып өтөйүн. Кадыров Санжарбек ушул тажрыйбалуу педагогдордун бири, аймактагы жаш активисттердин алдыңкы катарында келе жаткан адис. Баткен шаарында ушул частный мектептердин биринде негиздөөчүлөрдүн бири, мугалимдик кесипти аркалап келет. Билим берүүдө балдардын ушул тил үйрөнүүсүнө, англис жана орус тилдеринде чыгармачылык, техникалык жөндөмдүктөрүн өнүктүрүүгө басым жасашкан мектепте эмгектенип келе жатасыз. Мына ушул сиз ушул педагогикалык изденүүчүлүк процессинде кандай байкоолоруңуз бар да, ушул азыркы өзүңүз айтып өткөн Z поколение, Y поколениенин балдары менен өзгөчө мынау интернет тармагысыз аларды такыр элестетүүгө мүмкүн эмес да? Интернеттен ажыратып коюу мүмкүн эмес туурабы? Эми ушул багытта кандай альтернативалар бар да? Сиздин пикириңизде. Саламатсыздар. Атым Санжар, жөнүм Абдинаби уулу. Атамдын фамилиясы Кадыров болгон үчүн Бахрам мырза Кадыров деп жазыптыр. Ошентсе дагы мен мындай бир ааламтор алкагында маңдай тескери көрүшүп, жакшы тилек ойлорду бөлүшүп турганга мен чын жүрөктөн кубанычтамын. 2015 жылы Кыргыз Түрк Манас университетинин туркология факультетин бүтүрдүм. 2017 жылы Бишкек гуманитардык университетинин кыргыз филология кафедрасын сырттан бүтүрдүм. 2015 жылдан 18 жылга чейин Кадамжай шаарындагы Семете лицейинде кыргыз тили жана адабияты мугалими болуп, анан бүтүрүүчүлөр менен иштеген координатор болуп иштедим. Жалпы жондон алып караганда бир 5-6 жылдык эмгек тажрыйбам бар. Эми интернет деп калдыңыздар, бирок негизи мага берилген тема интернет эмес болчу, бирок ошентсе дагы кошумчалай кетейин башында. Урматтуу педагогтор, урматтуу кесиптештер, анча мынча ата-энелер бар экен, урматтуу ата-энелер, мен бирдекени айткым келип атат да, биз азыр балдарга болгон мамилени биз бала багуу деп кабылдашыбыз керекпи же бала тарбиялоо деп кабылдашыбыз керекпи? Ушул маселе дагы аябай актуалдуу маселе да. Айтып аткан себебим, кээ бир ата-энелер баланы тарбиялап атам деп ойлошот, бирок чын-чынына келгенде алар баланы тарбиялабай эле анын күнүмдүк турмуштагы муктаждыктарын камсыздап берип, аны жөн эле багышат. Бул ачуу чындык эле, муну моюнга алыш керек.
Bunu kaydan ayıp atam. Ger balar elementarını, ateneler, baldarın gündelikine kol koyu oğan ateneler var. Bunu tarbiyalı da baytuğa men ozun var. Bu jön ele balanı bağı. Anan eme zaman jakşı olup kaldı. Misal azırkı baldar açıqatçılıktan, kitaptin joğunan, je kiyim geçenin joğunan kinalgan uçurlar ötü çanda kezdeşken nerse. Abirok baldar azır emneden görü kinalat, baldar atenenin balaga olgan gönül burusu, atenenin balaga olgan merimi, atenenin balaga olgan mınday bir bölgön uaktısı bala negizinden uşul nerselerden kinalı atat. Azır misal karap kürsemiz, жыртык батинке кийген же жамак шым кийген же дагы бир башка тамак аштан кыйналган окуучулар негизи биздин облуста болсун республикада болсун бул жокко эсе. Ошондуктан балдар азыр тамак аштан аркебекеден кыйналбайт, балдар ата-энелердин балага болгон убактысынан балага болгон мээриминен кыйналып атат. Ушул нерсени аябай мындай бир мисалы 2018 жылды социалдык өнүктүрүү министрлигинин маалыматы боюнча Атенесинин бирөө миграцияда болгон 299 000 бала бар. Ал эми Атенесинин бирөө эле Атенесинин экөө тең миграцияда жүргөн 198 000 бала Кыргыз Республикасында катталып да. Бул дагы бир тарбиялоо эмес, жөн эле бир багуу экендигин айтса болот. Ал эми бул телефон боюнча да урматтуу кесиптештерим, сүйүктүү ата-энелерим, биз балдарды телефондон, интернеттен такыр алыстатып кала албайбыз. Бул замандын талабы. Мисалы мен атам айтып калат. Биз окуучу кезде дейт, биздин үйдө жок нерселердин бардыгы мектепте бар болчу дейт. Биз чоң-чоң айнек терезелерди мектептен көрдүк дейт. Биз краска эмне, пол эмне экенин биринчи мектептен көрдүк дейт. Биздин үйдө жок нерсе мектепте бар болчу дейт да. А биз ошол нерсени көргөнгө күн сайын ынтызар болуп кызыгып мектепке барабыз. Азыр карап көрүңүз. Азыр тескерисинче эле болду. Баланын үйүндө бар нерсе мектепте жок. Баланын үйүндө ар биринде телефон бар, ар биринде ноутбук, планшет бар, плазменный Wi-Fi'га кошулган телевизор бар. А бирок ошонун көпчүлүгү биздин мектепте жок. Ачык эле айтып коюш керек, биз мугалимдер окуучуларга технология боюнча биз жете албай атабыз. Бул айдан ачык эле нерсе. Анан азыр бирок мындай нерсе бар, балдарды толук кандуу телефондон алыстатып салуу менен, гаджеттерден алыстатып салуу менен биз алардын тешелүү бир деңгээлде жолун бөгөп коюшубуз мүмкүн. Болгону эң актуалдуу маселе гаджеттерди, телефонду болсун же ноутбукту болсун, буларды туура пайдаланганды үйрөтүү бул эң абзел нерсе болуп атат да. Мисалы мен өзүм баламды телефондон тыяйын, мейли телефон бербейин, ал интернетке кирбесин, ал ютуб көрбөсүн, ал дагы бир башка бир катар жаңы нерселер менен таанышпасын, анан менин балам эми үйдө жалгыз эле карабайм да, ал деген мектепке барып келет. Анан мектепке барганда элдин баары деген сурайт да. А мындай оюн чыкты, же тигиндей болду, же мындай болду, же WhatsApp версиясын жаңылады деген сыяктуу сөздөр болгондо менин балам мустар болот. Мисалы мен окуучу кезде окуучулардын баардыгы Эсмеральда көрчү. Анан кийин Клонго өттү Жайдынын киносуна. Анан сөз болуп, и көрдүңбү жаңы сериясын дегенде мен көрбөйтүн эле а сериалдычы. А жок, мен көрбөйм десем элдин баары мени мындай көз караш менен карачу окуучулар. А сенин үйүңдө эмне телевизор жокпу деген сыяктуу. Анан ушундай жагдай жаралбаш үчүн балдарды телефондон толук алыстатып салуу мүмкүн эмес. Болгону жазып алсаңыз, заметка катары бир жерге жазып алсаңыз болот. Балдарды телефондон алыстаткандан кийин ага альтернатива катары башка бир нерсе сунушташ керек. Ошол эле PUBG, Free Fire, World of Tanks булардан алыстаткандан кийин балага бир өз немесин канааттандырган башка бир вариант сунушташыбыз керек. Мисалы ошол эле башталгыч класстын окуучулары үчүн Play Market'тен Sudoku ойнотсоңуз эң сонун болот. Япондордун ойлоп тапкан. Же ошондой эле Maz Duel деген да бир сонун оюн бар. Maz Duel дегенде бул эки адам ойнойт. Бир эле телефондон. Ушундай жагдайларды балдарга биз сунушташыбыз керек болуп атат. Мисалы мен телефон колдонгондо 10-11 классымда үйрөндүм, и тем более телефон простой эле телефон болчу. Азыр деген балдар
5-6 жашына келсе дагы, 5-6 жашта болсо дагы окуган жазганды билбесе дагы, булар YouTube'dan видео көргөндү, Play Market'ten оюн көчүргөндү же ошол эле TikTok көргөндү аябай жакшы өздөштүрүп калды да. Булардын биз бакы индиго балдар экендигин, Z поколение экендигин же андан кийин 2012'den кийинки Alpha деген поколение экенин биз эстен чыгарбай, аны болгону технологияга болгон кызыгуушун туура багыттап кетишибиз бул эң маанилүү маселе болуп атат да. Азыр мисалы бор менен сабак өтүп коюу, бор менен эле сабак өтүп коюу бул балдардын кызыкчылыктарын канааттандырбай калды. Балдар зрительский памятке көбүрөөк өтүп кетишти. Балдар ошо мисалы Кыргызстандын кооз жерлери же географиясынан Жалал Абад облусунан өтүп атсаңыз сөзсүз түрдө ал Асланбап Токой менен Сарычелек Токойдун сүрөтүн көргөзүп, видеосун көргөзүп, керек болсо интерактив методдор менен, интерактив доска менен иштөө бул азыр замандын талабы ушул болуп атат да. Бор менен сабак өтүп койгонубуз үчүн балдар биздин сабагыбызга болгон кызыгуусу бир аз аз болуп атат окшойт. Эми мен тарбия маселеси боюнча, тарбия маселесинде балдардын кызыкчылыктарын эске алуу жана уга билүүнүн мааниси деген тема берген экен. Бир окуучу чоңойгондо ким болосуң деген темадагы дил баянга мынтип жазып атат да бир бала. Мен чоңойсом телевизор болгум келет деп атат. Эмне үчүн телевизор болгусу келгенин маанисин, анын себептерин мынтип түшүндүрүп атат. Эгер мен телевизор болсом дейт, кечинде баары жумуштан чарчап келсе дагы мен сүйлөп атканда унчукпай угуп турмак дейт. Эгер мен телевизор болсом, жумуштан чарчап келсе дагы элдин баары мени талашмак дейт. Анан мен сүйлөп атсам, менин сөзүмдү бөлбөй угуп турмак дейт. Бул мектеп окуучусун болгондо да башталгыч класстын окуучусунун жазган дил баяны. Эми бул нерсе биз тешелүү деңгээлде балдарга маани бербей атканыбыздын, алардын оюн, алардын идеяларын укпай атканыбыздын бир себеби, бир акыбети болсо керек деп ойлойм да. Эми бир психолог айтты эле, эгер дейт үйүңө Садыр Жапаров келсе эмне кыласың дейт да. Анан залдан көпчүлүгү жооп берди: кой соймокмун, тапкан туткандын баарын дасторконго жазып, анан сыйлуу конокторго деп атайын даярдап жүргөн астына төшөк салмакмын деди да. Анан айтты, эгер дейт аффирмация деген психологияда термин бар экен, элестетүү, кыялдануу деген сыяктуу, эгер дейт сен Садыр Жапаров келсе ошондой төшөк салам деп атсаң дейт, үйүңдөгү бала эртең Садыр Жапаров болбойт деп сага ким айтат дейт. Баягы бешиктеги баланын бекболорун ким билиптир деген сыяктуу. Балким бул деле бир эртеңки күндөгү бир мындай бир Кыргызстандын бир жерин көтөрө турган улуу адам болушу мүмкүн дейт да. Эгер балаңарды кандай көргүңөр келсе, келечекте анын кандай болушун кааласаңар, ого ага ошондой мамиле жасагыла деген жакшы сөзүн айтты. Анан дагы бир өзгөчө бир жагдай, минимум дегенде балаңарды бир күндө 8 жолу кучактагыла дейт. Балаңарды бир күндө жок дегенде 8 жолу кучактагыла дейт да. Бул психологиядагы неме экен. Анан Z поколение жөнүндө айттым эле башында. Z поколение дейт, булар билимсиздиктен кыйналбайт дейт. Буларда билим жетиштүү, булар мээримге тойбой калышы мүмкүн дейт. Мээримге тойбой калган балдар эртең ата-энеси картайганда оңой олтоң эле колунан жетелеп карылар үйүнө киргизип коюшу мүмкүн дейт. Бул Z поколение, Альфа поколениядан күтүлө турган акыбеттер мына ушундай экен. Эми биз балдарды сөзсүз түрдө угушубуз керек. Балдар бир эле күндө 600-700 жакын суроо беришет, себеби булар чөйрөнү жаңы таанып аткан үчүн. Ошондой учурда буларды сөзсүз түрдө угуш керек. Анан укканда дагы, анын суроосуна жооп берип атканда дагы сөзсүз түрдө көзүнө карап жооп бергенибиз бул психология боюнча эң туура кадам болот экен да. Биз балдардын ар бир суроолорун четке кагуу менен алардын сезүү органдарын тыят экенбиз. Ата тиги ток, токто конуп турган чымчыкты эмне үчүн ток урбайт десе, колубузда жетелеп баратабыз, садикке шашып атабыз, ке балам кайдагын сурай бербе деп айтуу менен биз анын көзүн жабат экенбиз. Анан куштар сайрап калганын угуп калып,
ата эмне жаз келеби куштар сайрап атат деп айткан сөзгө дагы балам мүмкүн болсо эртерээк бас мага ар кайдагын сурай берме деген сыяктуу сөздөрдү айтуу менен биз анын кулагын тыят экенбиз. Ар кандай нерселерди жасап көрөт эми бала деген бала. Анан жасаган нерсе бирдекени сындырып көрүшү мүмкүн. Могу чайнекти, могу чайнекти столдун үстүнө түртүйсөм эмне болот деп ойлойт. Эми ал ойлойт, калкып эле абада тура берет деп. Жок. Аны ошол туруп чайнек эмне болот деп чайнекти тартып көргөндө биз анын урушу менен биз анын колдорун таңат экенбиз. Анан көчөгө чыгып, тоого чыгып, айылдын четине чыгып бирдекелерди көрүп ошо кызыкчылыгын таратыш максатында чыкканын биз тыюу менен анын буттарын тыят экенбиз да балдар. Балдар булар баягы кыргызда айтылгандай өмүрдүн базары, көңүлдүн назары дегенден кийин мисалы ошончо тапкан тутканыңыз, начальниктен урушукканыңыз, же эртеден кечке моундай ызгаардуу караан суукта базарда турганыңыздын баардыгы бала болгондон бала үчүн болгондон кийин кечиндеги иштен келгенден кийинки убакыттын көпчүлүгү дагы мына ушул балдарга арналыш керек болуп атат да. Себеби альфа поколение менен z поколение булар бир аз мээримсиз, бир аз ташбоор, бир аз мындай бир ата энеге болгон сүйүү азыраак болуп чоңоюп калышы мүмкүн дейт. Ошон үчүн бул балдарды билимдүү, илимдүү болгонго аракет кылуу менен чогуу эле бул балдарга мындай бир мээрим, сүйүү, кайрымдуулук сыяктуу жалпы адамзатка тиешелүү баалуулуктарды дагы бул балдардын жүрөгүнө сиңирип, көкүрөк көйдөн ушул нерсе менен тойгузушубуз керек экен. Балдарды угуу аябай маанилүү. Бүгүн балаңызды угуп анын ойлорун эске албасаңыз, кечирип коюңуз, сизди эртеңки күнү сизди дагы укпай турган, сизди дагы оюңуз менен эсептешпей турган, сиздин пикирлериңизди четке кагып кое турган балдар өсүп жетилүүсү бул турган эле нерсе. Балдар дедик, азыр балдардын кызыкчылыктарын эске алуу, алардын кызыгуусун таануу бул эң орчундуу маселелердин бири. Биз балдардын кызыкчылыктарын 11-нчи классты бүтүп, ОРТ'ны тапшырып, аттестатты колго алып, ОРТ'ын сертификатын колго алгандан кийин анан сурап баштайт экенбиз да, балам сен каякка окугуң келет деп. Бул туура эмес кадам. Эгер сиз балаңыздын кызыкчылыктарын, анын кызыгуусун, жөндөм шыктарын канча эрте таанып, канча эрте ошол кызыкчылыктарын шыгын аныктасаңыз, бул канчалык сизге ошончолук деңгээлде жеңишке жеткенге толук түрдө жакшы өбөлгө түзүп берет. Мисалы ошол эле Томас Эдисонду айтып жүрөт, Альберт Эйнштейнди айтып жүрүшөт, экөөнүн мисалдары тең оп оңой. Бир күн Томастын эжекеси Томастын апасына уй тилинде болгон кичинекей кагазга кат жазып берет. Катта алып барат, апасы жоологунун учу менен көзүнүн жашын сүртүп отуруп окуп берет. Анан апа, сен ыйлагыда ал жакта эмне жазыптыр десе, апасы айтат: балам, эжекең мынтип жазыптыр, сиздин балаңыз аябай күчтүү, биз сиздин балаңызды мындан ары окута албайбыз, мүмкүн болсо жеке частный индивидуальный репетитор жалдап ушундай окутуңуз деп жазыптыр бала деп жолугунун учу менен көзүнүн жашын сүртүп баласынын чекесинен өөп коет. Анан эми бул дүйнөгө эч кимди байлап койбогондон кийин Томастын апасы бир күн жарык дүйнө менен кошо айтышып, анан бир топ жыл өткөндөн кийин Томас апасынан калган эски бир сандыкты чукуп атып, бир кезде эжекеси жазып жиберген уй тилинде болгон кичинекей кагазды таап алат да, ичин ачып окуса мынтип турган болот: эже, сиздин балаңыз бир аз кемпай, буга жетпейт. Сиздин балаңызды окутуп атып, башка балдар дагы калып калып атат. Биз муну окута албайбыз. Мүмкүн болсо жеке репетитор жалдап, өзүңүз өз алдынча окутуп алыңыз деп жазган болот. Албетте бул жерде дагы апалардын орду аябай жогору экендигин баса белгилеп айта кетиш керек. Анан дагы бир нерсе бар. Бирөө айтат, окуучулардын айткан сөзү да бул. Эмне үчүн дейт баардык эле сабактарды бир мугалим окута бербейт дейт. Математикасын, географиясын, тарыхын, астрономиясын, физикасын дейт. Анан эмне үчүн эжекелер баарын чогуу окута албайт? Анан эмне үчүн биз ошол сабактардын баарын жакшы окушубуз керек деген мындай бир
олуттуу суроону берет да. Бул дагы бир өтө маанилүү нерсе. Урматтуу ата-энелер, балдарды, окуучуларды отличник болгону жакшы деңизчи, бирок эч качан баланы отличник бол деп кыйнап түрткөндүн кереги жок. Себеби отличник, бүгүнкү отличник бул эртеңки күндөгү невроз. Бул постоянно под давление жүрөт. Мен 2 алып калсам, мен 3 алып калсам, окуучулардын мага болгон көз караш кандай болот деген ойдо жүрөт. Ошон үчүн мүмкүн болсо балдардын шык жөндөмдөрүн аныктап, ошол кызыккан тармак боюнча, ошол кызыккан предмет боюнча балага көбүрөөк басым жасап окутканыбыз туура болот. Мисалы, бирөө келип тур мага. Менин балам дейт, математикадан жакшы окуйт, бирок англис тилинен кыйналып атат. Мен муну англис тилине сабакка кошумча берейин деп атам. Анан айттым, кеже кечирип коюңуз. Эгер балаңыз англис тилинен кыйналып, бирок математиканы сүйүп окуп атса, анда эмне үчүн баланы сүйүп окуган, кызыккан сабагынан эмес, кыйналып аткан сабагынан беребиз? Келиңиз, муну лучше кызыккан сабагынан кошумча сабакка, курска берели. Бул дальше алдыга жыла берсин деген сыяктуу бир жакшы кеңештерди айттык. Ошон үчүн азыркы бүгүнкү балдардын шыктарын, жөндөмдөрүн таануу жана ал шык жөндөмдөр боюнча балдарга багыт берүү бул күндүн эң маанилүү маселеси да. Ошон үчүн ата-эне болсун, соцпедагог болсун, класс жетекчиси болсун, ошондой предмет мугалими болсун, эң алгач балдардын кызыкчылыктарын, алардын кызыккан сабактарын, алардын хоббилерин, шык жөндөмдөрүн биз мүмкүн болушунча эрте жашта таанышыбыз керек, эрте жашта табышыбыз керек. Анан ошого жараша багыт берсек, компетенттүү, заман талабына ылайык, конкуренцияга туруштук бере ала турган мыкты бир атуулдарды тарбиялап чыгат элек. Сөзүмдүн акырында айтып коеюн, биз балдарды технологиядан тыя албайбыз, тыюу жакшы натыйжа бербейт. Болгону алардын технологияга болгон кызыгуусун туура жакка бурушубуз керек. Ошол эле программирование, код жазуу, робототехника деген сыяктуу бир топ жаңыча көндүмдөр бар. Ошолор менен балдарды алектенсек эң жакшы болот. Рахмат сиздерге. Рахмат, Санжар мырза. Мына пайдалуу кеңештерди көрүп уктук, педагогтун көз карашы менен бул көйгөйдү кантип чечсек болот? Анда сиздерден болгон суроолор барбы? Суроолор болсо, берсеңиздер. Кошумчалап койсок болобу? Макул. Саламатсыздарбы? Мен Сүлүктүү шаарындагы Владимир Дичилелин атындагы номер 1 орто мектептин уюштуруучусу Турабаева Бактыгүл. Албетте азыркы учурда окуучулар бар, кыйналган, үй бүлөдөн келген, өгөй атанын, өгөй эненин колунан келген окуучулар бар. Жакыр үй бүлөдө жашаган дагы окуучуларыбыз бар. Албетте биз мугалимдер ар бирин талгап, билип, аларга өзгө жараша мамиле жасайбыз. Айтайын дегеним, ошол учурдагы биздин мына миграциядагы жүргөн ата-энелердин балдары дагы аябай кыйынчылыкта ушу билим алышат. Себеби миграцияда жүргөн ата-энелер тайнелеринин тайталарын колуна таштап, алар ошо сабак кылганда жардам бере албайт, кыйналышат. Ошондуктан бул биз азыркы технологиянын өнүгүү заманында жашап атабыз деген дагы болбой калабы дейм. Себеби учурда балдардын социалдык деңгээлин дагы карашыбыз керек. Албетте жаш болсо дагы аябай мыкты, жакшы кеңешин берди. Биз бул баланын азыр айткандарын баарын угуп, жакшы бир баа беребиз. Балдардын окуусуна ар бир мугалим биз дагы ошол балдардын эң жакшы окуусуна жетишүүсүнө албетте кайсы предметтен эң жакшы билсе ошонун көпүрө болуп ошолорго жардам бергенин дагы биз аракет кылышыбыз керек. Ошол бүгүнкү мына болуп аткан семинар эң жогорку деңгээлде өтүп атат. Рахмат сиздерге. Рахмат эжеке сунуштарыңыз үчүн. Эмесе кийинки программа боюнча адиске сөз берели. Ушул көйгөйдүн психологиялык аспектилери жана чечүү жолдору боюнча бизге психолог адисибиз келип отурат. Тааныштырып өтөйүн. Узбекова Зарина Арсабековна, Бишкек гуманитардык университетинин психология жана социалдык иштер факультетин бүтүргөн. 2006-2012 жылдары Швеция королдугу менен Кыргызстандын ортосундагы биргелешкен калктын аярлуу тобундагы үй бүлөлөр жана балдарды колдоо боюнча долбоорунда иштеп келген. 15-17 жылдары үй бүлөлүк типтеги реабилитациялык борборлордо балдарга психологиялык жардам берүү багытында да иш алып барган.
психолог катары иш тажрыйбасы 8 жылдан ашуун ийгиликтүү иштеп келе жаткан Адисибиз Узбекова Зарина Расылбековна, сизге сөз берсек. Саламатсызбы, урматтуу мугалимдер, ата-энелер, жана коллегаларым. Аябай бүгүн көйгөйлүү теманы көтөрүп жатасыңар, жатабыз, сүйлөшүп жатабыз. Анан бул жерде өзүм жөндө дагы өзүм да айтып кетейин. Гүлнара эжеге чоң рахмат айтып кеткенине. Мындай жалпысынан карасам иш стажым 19 жыл болуп калыптыр. 2002-2003 жылдан баштап иштейм реабилитационный центрлерде ошого. Анан кийин көбүнчө мурун билесиздер, интернети жок эле компьютерный клубтар болчу. Анан балдар сабактан качып, үйдөн качып, Бишкекте абдан көп болду. Түнү күнү ошол компьютерный клубтарга кетип, компьютерная зависимость деген өзүнчө бир эме бар да. Көз каранды деп коёбу компьютерный. Азыр интернет көз каранды болуп атат. Анан бул жерде биз көнүп калганбыз бирөөнү күнөөлөпчү. Интернет күнөөлүү, телевизор күнөөлүү, общество күнөөлүү. Бул жерде үйдө чыгып атат да. Бул мунун баары эмне дегенде азыр жаңы психологтордун алдында жаңы вызовтор болуп атат. Жаңы көйгөйлөр чыгып атат. Эмне дегенде уже 8 айдан баштап балага биз телефон берип баштадык. Колуна карматса эле бала сосканы алгандай, упчуну алгандай токтоп калат и телефондо отурат и унчукпай калып атат. Анын кесепети азыр балдар 4-5 жашта жакшы сүйлөй албайт. То есть иштеткен мээси, акылы ордунда жакшы эле эметкен, бирок сүйлөгөнгө эмеси жок да, сүйлөй алышпайт балдарыбыз. Азыр көп логопедтер керек болуп калды. Эмне дегенде, вот 2 жылдан кийин школу карабыз, мектеп карабыз, дагы эле сүйлөй албайт деген ушундай болуп атат да. Анан азыр бул проблеманын аябай көп да балдарга. 5-6 чейин бул башка проблема, 6 жашка чейин. 6 жаштан 11-12 жашка чейин интернетке кирген бул башка проблема. Көйгөй да. Биринчиден ата-энелерге керек. Санжар агайыбызга аябай кошулам. Көп нерсени мындай эмеңер бар экен. Өзүңөрдүн тажрыйбасы бар, специалисттер бар экен. Агай дагы көп нерсени мен айтып турган сөздөрүн көбүн айтып кетти. Бул мындай да, биз балага телефон берип койсок элек, унчукпай калса бүттү. Ошойдон унчукпай отурса, бизде билем ата-энелер чарчайт, энелер особенно эме тамак кылыш керек, посуда жууш керек, үй жыйнаш керек, мал чака болсо ошолорду караш керек. Балага убакыт бөлүш дагы бул чоң жумуш да. Анан кийин бир 2 саат, 3 саат кичине тынч отуруп турса дагы бизге эме деп мындай жеңилдик деп эметебиз да. Бирок бунун артында ушундай көз каран баланын телефондон, интернеттен көз каранды болуп калышы мүмкүн да. Бул бирок эки проблема, ар кандай проблема да. Телефондон көз каранды болуш бул техникадан көз каранды болуш, а интернеттен көз каранды болуш. Эмне дегенде биз кээде телефонду интернетке кошпой деле берип койсок болот и ал бирок бала келерден кечке ошо телефон менен отурат. Бул көзгө дагы зыян, менин өсүшүнө дагы, өрчүшүнө дагы зыян. Анан кийин баарыңарга суроо берейин дедим эле да, эмне үчүн бала интернетте көп отурат деп ойлойсуздар? Эмне үчүн отурат интернетте көп? Эмне үчүн интернет ага жагымдуу? Бош убактысы көп окуучу балдарда, негизинен бош убактысы көп. Ошон үчүн балдардын бош убактысы көп. Дагы кандай деп ойлойсуздар? Контроль жок. Родителдер тарабынан контроль жок. Контроль жок. Дагы кандай деп ойлойсуздар? Балдар көбүнчөсү ата-энеси менен эмес, ошол интернет тармагы менен болуп калып атат да. Ата-эненин көңүл буруусу кандай десем, күндүн жарымында окууда болсо, экинчи жарымында толугу менен интернет зависимый болуп калып атат да балдарчы. Ата-эненин эч кандай контролу жок болгондугу үчүн
бала өзүнүн каалаганын кылат да, себеби колунда телефон, телефондо интернет. Анан баланын эмне кылдың деп кесинде келгенде атыне кандай жумуш жасадың, интернеттен кандай пайдалуу нерсе алдың деген мындай маектешүү, балага болгон көңүл буруу жоктугунан балдар ушундай эмеге барып жатат. Эже, атыңызды айтып коесузбу? Мен атым Гүлдаргүл, Сүлүктүү шаардык билим берүү бөлүмүнүн методистимин. Мен дагы ушул ата-энелердин жана кесиптештеримдин оюна кошулгум келет. Анан баягы эмне үчүн телефондогу тартылат балдар деген суроого мен мынтип жооп бергим келет да. Кээде биз ата-энелер балдарды көбүрөөк көзөмөлгө алып, көбүрөөк контролдоп ашыкча биз тараптан балдар үчүн кызыктуу нерсенин жоктугунан дагы алар интернетке бурулушат да. Анан биз алар үчүн кызыктуу үйдө бир кызыктуу китептерди окуп бербейбиз. Үй бүлөдө кызыктуу маек, ата-эне баары бирге отуруп кызыктуу маек жүргүзбөйбүз. Биз менен сүйлөшкүсү келген учурда ары турчу деп баланы түртүп коебуз, же көңүл бурбай коебуз. Кыскасы ата-эне тараптан балага жетиштүү көңүл бурулбаганы, интернеттин бала үчүн эң ыңгайлуу, эң кызыктуу приложение баягы тиркемелердин бар болгону мына ушул суроого жооп боло алат деп ойлойм. Эжеке, чоң рахмат. Мен бирок буга чейинки эжекенин да атын сурап кетейин дедилим. Ал айтты да зависимость депчи. А биз кандай зависимость билебиз? Карта ойногон зависимость билебиз, жанагы токсикомания азыртыги, клей жыттаган зависимость пайда болуп атат, наркомания. Бирок зависимость көз каранды болуп калууну эмне үчүн адам көз каранды болуп калат? Ал айырга барганда бир кумарын кандырат, э? Бир рахаттанат, рахаттанат, жашоодон рахаттанат, ооба. Рахаттанат. Ошондо интернетке кирүү, телефонго кирүү бир рахатты берет экен, туурабы? Балдарга рахат. А кандай ойлойсуңар, кандай рахатты берет вот интернетке кирүү? Вот кандай рахаттанышат вот балдар? Көңүлү көтөрүшөт. Эмоционалдык абалын көтөрүшөт. Мына ушундай рахаттанууларга жетишет да алар ал жерден. Ой, эже, мына көрдүңөрбү? Эмоционалдык абалын көтөрөт дейт. Баарыңар эле Instagram'ды билесиңер болуш керек. Эмне үчүн балдар келердин кечке Instagram'да? Ал жерде дайыма лайк басышат, э, бири-бирине. Жүрөкчө коюшат. Анан WhatsApp'тан эмне келет? Улыбка келет. Анан кийин мен сени жакшы көрөм деп айта албайт да. Жүрөкчөнү жөнөтүп коёт. Анан кийин биз айтпайбыз балдарга эч качан. Или барып өппөйбүз, бирок WhatsApp'та эмне жөнөтөт чат бири-бирине? Анандай эме бар го, эмоджи деп коет да, эмодзи да, сары эме поцелуйларды жөнөтүшөт. Күмүшө эже, кичине эмеңизди өчүрүп коесузбу? Микрофон. Микрофонуңузду. Ошентип ал жерде биз үйдө балдар үйдөн албаган нерсени жанагындай агай айтып кетти, балага 8 жолу кучакташ керек экенбиз. Адам кишиге бай кыздарга дагы жолдошторуңузда 8 жолу кучактап же мынтип далынан таптап коюуга мындай мажбур экен адам киши. Анан кийин биз үй бүлөдөн албаса, үй бүлөдөн жанагы каякта жүрдүң та биз урушканды жакшы билебиз да. Биз өзүбүздүн эмоциябызды кимге кетиребиз? Соседтерге күлүш үчүн эме жолдон баарына күлүп келебиз, ошонун баарын транслитетип келебиз, таратып келебиз элдерге. А үйгө келгенде уже күлгөнгө урматтуу энелер, аталар күлгөнгө эмебиз жок уже. Чамабыз жок. Күлбөйбүз. Эми эшиктен кирер менен башка киши кирди. Кабагыбыз могу жерге бүрүшүлгөн. Эмне кылдың? Интернетте эмне жакшылык алдың? А интернетте эмне? Даже жанагы эмелер, жарнамалар. Дорогой друг, если ты хочешь, урматтуу дос, кааласаң мындай деп мындай ал жерде сылык бар. Ал жерде мындай этика бар. Анан кийин жанагындай жүрөктөр бар. Анан кийин ушугу менен кызыгып бала рахат алат. Ал жерде балага сен кебетесин эч ким карабайт, анын кийимин эч ким карабайт, эки алганын эч ким карабайт. Аябай жакшы мындай мамиле да.
Анан бирде мени чыгарып койсо лайктарды басышат. Анан кайта кирип кимиси лайк басты экен деп мындай жана андай бул жерде эми калды да семья бербей калды. Нерсе жакшы бир жана андай поцелуйчиктерди бербей калды. Жана андай обнимашкаларды, алардын дагы сөздөрүн азыр карасаң обнимашка анан кийин эми өвөм деп жана андай эмоцияларды жөнөтүп. А бизде эмне кылабыз? Кичкенен баштап жасканды үйрөтөбүз. Окуганды үйрөтөбүз. Бирок эч качан өз үстүн сезимибизди айтпайбыз. Үй бүлөдө да бизде мындай сезимдерибизди эмне кылабыз? Жашырабыз, э? Анан кийин чоң ата, чоң апасы жанында турса, ий күчүгүм, алтыным деп алар эркелетсе, биз эркелеткенден уялабыз жанында туруп. Ошонун баары ошондой жанагындай кумарга берип кетиши мүмкүн да. Көз каранды болуп интернеттенби, наркоманиядан, токсикоманиядан бир башка жактан өзүн сезимдерин толтуруу үчүн истей башташат бала дагычы. Ошондой болбош үчүн бир жагынан азыр мен силерди коркутуп койгондон корком да. Эмне дегенде агай уже айтып кетти буга чейин. Интернет кандай карасак болот? Мындай бар да. Бул телефонду мындай карасак ичке болуп атабы, мындай карасак широкий болуп атат да, толстый болуп атат. Ошондой эле интернетти кандай жагынан карасак? Бир жагынан карасак, мына мен азыр Россия университетинин бир эмесине курсуна жазылып алдым онлайнга. Кыргызстанда Бишкекте отуруп, российский эме боюнча исследование боюнча аябай жакшы бир курс өтүп атам. Бир илимпосторду угуп атам эмеде Бишкекте отуруп алыпчы. Бир тыйын кетирбей, жол киреге акча кетирбей, мурун биз кандай кылышыбыз? Москвага учуп барыш керек болчу, акчаны кетириш керек болчу, аяка өтүш дагы чоң жумуш болчу. Анан бир маалымат табыш үчүн библиотекага барып, китептерди, 15 китепти алып алып эме чыкпайбыз. А интернеттен азыр мындай эле жазып койсоң келип калат да. Эй балдар ал жерден өсөт, өзгөрөт, өсөт, жакшы нерселерди алат. Бир жагынан жанагындай эмелери бар. Жаман сайттар бар. Азгырып жанагындай билесиңер Сирияга интернет аркылуу да азгырылып кеткендер дагы бар. Мунун баары биздин колубузда да. Балдарды контроль деп силер жана баарын айтты, контроль кылыш керек, тиңдей кылыш керек. Бирок эң биринчи бала менен дос болуш керек. Балага жанагындай 8 жолу күнүнө кучакташ керек. Анан бизде мындай да 11-12 чыгып калган. Ой торпок десе, колток мат десе деп баланы уже эмете баштайт эркек баланы шылдыңдап мамасына эме кучактап өйүп койсо, ии чоң деп мындай эмете баштайбыз. Бул туура эмес иш да. Кичине биз азыр өзүбүз балага тарбия берүүдө өзүбүздүн өзүбүз өсүш керекпиз. Атене өзүбүз өсүш керекпиз. Мына контролду сиз кантип контролдойсуңар өзүңөр телефонду колдонгонду билбесеңиздер. Эмне кылыш керекпиз? Вот өзүбүз телефонду колдонгонду билбейбиз, кантип контролдош керекпиз? Ким ал? Зарнеде кошумча айтып кетейинчи. Ооба, ооба. Мен түрк агайлар менен чогуу иштедим да. Анан үйлөрүнө барсаң, абойлорунун атасы кошулуп абой болуп, баласы менен чогуу абойго сүрөт тарткан да. Анан 6-7 күндөрү биз иштеген мектептин огородунда сөзсүз түрдө же картошканы чокко бышырып жешчү балдары менен, же шашлык бышырып жешчү да. И ал жерде шашлык бышырган жегендердин көпчүлүгү түрктөр болчу. А ошондой эле зарплата менен иштеген кыргыздар мен ал жерге келип баласы менен шашлык жегенин же баласы менен чогуу барып бир жерден коомдук тамактануучу жайдан чай ичкенин аябай аз көргөм да. Бизде мындай бир аны тыйган менен биз ага ошол убакытты өткөрүүгө бир башка альтернатива сунушташ керек экен бизде. Ошол эле өткөндө Каракол шаарында уюштурган Дем деген китепкананын уюштуруучуларынын бири менин бир кайнагам баласына жанакы Рабаятта окугандай тондор менен балдарына образдуу жомок окуп берип атат да. А бизде ал нерсе жок да. Атасы жомок окуп берет экен, атасы жомок окуп берет бекен деп наоборот мындай бир аталарды мындай бир мокочо, мындай бир бөчө кылып алган учурлар аябай көп да. Биз балдарга мындай көрүп баягы финансылык салымды, инвестицияны азайтып, балдарга көбүрөөк мындай бир
моральный инвестиция салышыбыз көбүрөөк керек болуп атат окшойт азыр. Ооба, агай туура айтып атасыздар. Мен ушу ата-энелерде бирөө жаздым, ата-энелер өзүбүз телефонду түшүнбөсөк анан биз кантип контролдойбуз деп жазды да. Ошону эмне кылыш керекпиз? Кандай деп ойлойсуңар? Вот өзүбүз билбейбиз, өзүбүз жана кнопочный телефондорду алып алабыз, а балабызга сонун кылып туруп, элден калбасын, башы жерди карап калбасын деп эми алып бербейбиз. А кантип контролдойбуз өзүбүз билбесек? Ошо специалисттерге кайрылуу керекпи негизи? Ошол боюнча. Ошо биз да өсүш керекпиз. Атене болдум, болдум, менин жашоом бүттү, ушу жерден токтодум эмес, биз да өсүш керекпиз. Биз дагы ошого телефон эмне экенин, ошо оюн эмне экенин эч качан силер бул болбойт, бул жаман экен деп айта албайсыңар. Мен аны карап көрдүм, кармап көрдүм, ошо үчүн болбойт деш керек да. Айтып бериш керек эмне үчүн? А жөн эле болбойт деп жана Гүлнара эже айтып кетти. Общий сөздөр менен болбойт, жаман экен дегенге бала эметпейт, үлгүрбөйт. Карабайт аны. Ага айтыш керек, ой, мен да карап көрдүм, мен да кирип көрдүм. Өзүңөр кошо бала менен ошо интернет жашоосун билиш керексиздер. Бала менен ошого жанагы эмне деп коет эле путешествияны кыргызча таппай жатам, интернет жашоосунда путешествия болуш керексиздер да. Саякатка чыгыш керексиңер. А сиздер менин этот бизде мындай бар да. 30'ка чыккандан кийин эле бүттү, мен кайдан окумак элем, кайда өсмөк элем, мен окуп койгон мектепте болду деп. Бирок окуп бүткөн эмеспиз биз. Биз баланы төрөдүңөрбү, баланы жараттыңарбы, силердин окууңар эми башталып атат. Алар менен кайта басканды үйрөнөсүңөр, алар менен кайта жанагы туалетке барганды үйрөнөсүңөр, анан биринчи класска барасыңар, анан жанагы биринчи сүйүүңөр болот, кайта баштайт силердин жашооңор кайта, анан алар менен ошого телефонду да үйрөнүш керек. Бирок телефонду колуна берерде жана эжекелер абдан сонун айтып кетти, родительский контроль, анан дагы бир эмени кошуп коет элем, жанагы где ваш ребенок деген дагы бар да, кошуп койсоңор болот. Любой момент карап билесиңер, мектепте жүрөбү же мектептин сыртында жүрөбү. Эмне дегенде мындай да, биз мугалимдерге мектепке жөнөтөбүз балабызды. Мугалимдер мындай чын-чындап карасак, жасканды, окуганды, анан кийин жанагындай эмелерди үйрөтүш керек. Моральный жагы мугалимдин кебетесинен эле көрүнөт. Бала менен кантип сүйлөшөт, бала менен кантип, бирок тарбияны атене берет. Канчалык мугалим мындай болууга, тигиндей болууга деп үйүндө башка нерсени көрүп атса, эч качан бала башкача болбойт. Анан мен дагы өзүм практикама иш алып айтып берейин дедим элем. Мага бир бала келди эле суицид боюнча. Попытка суицида, больницага чыгышты. Мен бардым, барсам этот ата-энеси ажырашып кеткен экен баланын. Азыр ал бала уже канча чыгып калды ошондо. Мен көп болсо 5 эле жаш улуу экен, ошондо 31 чыгып калды ал бала. Бардым, барсам эме да, ата-энеси менен вообще сүйлөшпөйт экен. Анан энеси да мындай керейский, мындай кандай десем, суук мамиле го мындай. Жакшы көрөт баласын, бирок мынтип айта албайт, балам сени жакшы көрөм, мындай жылуу. Строгая, да? Строгая мугалим така өзү. Өзүм мугалимим, балам мындай болду. Эмне жетишпейт дейт? Кийимин алып берем дейт. Окуусунда баары бар дейт. Эмне каласа ошонун баары бар дейт. А бирок мындай жан дүйнөсүн караган эмес да. Анан кийин бизге центрге келе баштады. Анан отур деп коем. Анан мага тигини жардам бер, муну жардам бер деп коем. Үйүнө барып мен корком да, жаңы специалист болуп барсам корсом. Анан компьютерімде отурат. Келерден кечке компьютерде. Анан кийин айтат: "Эже, мен эме дейт, соланы таптым" дейт. Дистипальцевый метод, он кол менен жазсаң болот, 100 упражнение экен чыксам дейт. Давай эме скачай дейт. Анан экөөбүз отуруп алып эме үйрөнөбүз солагач, ал отурат, мен отурам, алмак салмак. Ошонтип экөөбүз соланы үйрөндүк. Ошонтип мындай тартып атып, мен аны менен кошо эң биринчи менин эмем интернетте, ушу компьютерде эмем, мен аны психология жактан адамга мындай сүйлөштү үйрөтсөм, ал мени ушу компьютер менен кантип үйрөттү да, бири бирибизди үйрөттүк. Ошо үчүн силердин балдарыңар силерди да үйрөтө алат. Туура. Зарнеже микрофонуңуз өчүп калды.
Al balан азыр айтсам, айтишник азыр айтам, мунумду кылып берчи, тигиним кылып берчи десе, аябай жакшы бир бала чыкты да андан дагычы. Ошо үчүн мен эмеге силерге барып эле, азыр интернет жаман экен деп телефонду алып салып, анан баланы караңгы түнгү уйкуга таштап койбогуңуздар. Интернеттин жакшы жагы бар, жаман жагы бар. Жакшы жагын көрсөтүш силердин колуңуздарда. Мынаки Бахрам деген эме бизде Баткенде жигит бар. Ал дагы көп ушундай проекттер менен иштейт. Бир жерде эме болуп баратса, көзүңөр жетпей жатса, өзүңөрдүн акылыңар жетпей жатса, Бахрамго дагы кайрылсаңыздар болот. Могу проекттерге эметсеңиздер болот. Үйрөтүп коюңуздар деп. Биз өзүбүз мен айта албайм. Эмне дегенде 13-14 жаштан кийин биз поколение Z'ден калып калабыз. Алар биз билбеген нерсени билет. Алар биз кыла албаган нерсени кылат, анан биз алардын артынан кууп жете албайбыз. Бир убакыт келгенде уже өзүңөрдүн күчүңөр жетпей баратканда кимди издеш керекпиз? Кандай деп ойлойсуңар? Балдарыбызды издейбиз. Башка балдарды издеш керекпиз же ошондо башка специалисттерди иштеп издей башташ керекпиз. Биз эч качан анан кийин мындай да балдар менен сүйлөшүп атканда сен деген сөздү аябай эме кылдаттык менен колдонуш керек да. Биз эмнеден баштайбыз? Сен эки алыптырсың, сен мен чыгат, телефону менен отурат, ошо жерде интернетке кирет. А биз ошол эле эки алганын башкача сөз менен айтсак болобу? Эжекелер кандай деп ойлойсуңар? Болса болот. Ооба, болот, албетте болот. Сен деген сөздү алып салып туруп кандай кылсак болот? Мен бир ошол жерде бир нерсе айтып кетейин. Бир хан, ой, хан болгон экен, ошол ханга түш көрөт да, түшүндө жанагы неме деп айтат да. Бүт тиштери түшүп калып, анан кийин ушундай, короче, жаман түш көргөн болот. Ошол түшүмдү жооп бергиле деп бардык баягы акылмандарды чакырганда, бир каарманды зынданга таштайт, бир каарманды сыйлап чепкендер кийгизип эле сыйлашат. Эмне үчүн деген? Потому что алар бир эле жоопту берген болот да, но разными способами, да? Бирөө жакшы жеткирген, ошол эле бир эле маалыматты. А бирөөсү сиз айтканда жана сен деп туруп баштаганда бардык туугандарың өлүп калат экен депчи. Ал экинчиси сиз эң жалгыз гана сиз туугандарыңыздын арасында көп жашайт экенсиз деп ошол башкача эле бир эле маани, но эки башка сөздөр менен жеткирген да. Ошол сыяктуу эле биз дагы балдарга ушундай жооп бергенди үйрөнүшүбүз керек го деп ойлоп атам. Жанагы Санжар агай айтып кетти го, аффирмация депчи. Жакшы нерсени утверждайт этип айтыш керек да. Мисал үчүн жанагы сен эки алдың, мен уят кылдым деген ордуна өзүңөрдүн эмеңерди айтканды да үйрөткүлө. Сиздер өзүңөрдүн эмоцияларыңарды, өзүңөрдүн сезимдериңерди айтсаңар, бала жакшы түшүнөт. Мүмкүн мынтип айтсаң болот. Бүгүн этот мен аябай жаман болдум. Мен баштапчы, мен аябай жаман болдум. Эки алыптырсың. Бирок мен билем сен аябай жакшы бааны татыктуусуң деп ушундай эме да. 12 жаштан баштап, 11 жаштан баштап бала өзүн эме чоң көрөт. Өзүнө уважение требует этот сыйлаш керек ал баланычы. Анан кийин 11-12 жаштан кийин уже эме сиздин урушканыңыз, кыйкырганыңыз бир эме да, жана ага айтпадыбы, эмелер жоголуп кетет, кумирлер жоголуп кетет, мындай адамды өйдө коюу жоголуп кетет. Ошондо мен билем сен башка баага татыктуусуң, мен ишенем сага деп ишенишиңерди бериш керексиңер, өзүңөрдүн сезимиңерди айтыш керексиңер. Эмне дегенде буларга интернет балдарыбызга биздин сезимдерди билүү, адам менен карым катнашта болууну бербейт. Только информацияны берет, билимди берет, оюнду берет, сезимди, карым катнашты, жакшы сөз сүйлөштү, замечанияны дагы туура айтышты. Буну только мугалимдер жана ата-энелер бере алат. Ошого ата-энелерге азыр аябай чоң жүк болуп атат. Мурунку ата-энелерде мындай
эме жолдогу карыялар дагы жардам берчи кетип барат. Ай, кимдин баласысыз? Саламды мындай берет, анан мындай кылат деп ал жоголуп баратат. Мурунку эмелерде чоң апалар дагы жардам берчи. Азыр ата-энелерге жана мугалимдерге чоң иш болуп атат да. Бирок биз бүгүн эрикпесек эртең жакшы бир жана эмне деп коет, достойное поколениянын өстүргөнгө аракет кылыш керекпиз да. Бүгүн эриксек, эртең бизди жана анти акырын колубуздан жетелеп туруп, карыялар үйүн алып барып коюшат. Жанагы айткандай, эмне дегенде биздин азыр убактыбыз жок, биз чарчадык дегенибиздин баары кийин ошондой бизге балдарыбыздын мындай холодный отношение деп коет, ошондой менен чыгат да. Анан кийин анан бир эле балага эмес сен дегенди биз күйөөбүзгө дагы айтабыз го, сен алдагы бир жылдан бери эшиктин лампочканы эметпейсиң, мени айтетип койбойсуң, дарманың жетпейт деп аны унижать этип атканда биз баланы да унижать этип атканыбыз. Эмне дегенде ал баланын атасы или ата келип туруп энесин ушундай басмырлаганы бул баланы басмырлаган болот да. Эмне дегенде ал менин энем да, энемин мен 50% алам, 50% алам. Анда мен да ошондой турбаймынбы? Ал менин атаман мен 50% алам, мен ошондой турбаймынбы? Ошогун баары анан жанагындай зависимостьтарга кетет да. Ошо үчүн балага жардам бергиңер келсе, балага эмек келсе үй бүлөнүн ичиндеги мамилени чыңдаш керекпиз. Үй бүлөнүн ичинде мамиле чың болсо, жанагындай бир жаман нерселерге бала кабылса сиздерге келет. Жашырбай, жашырынбай сиздерге келет, мугалимге келет. Мындай болуп атат, эмне кылсам болот деп баланы дос катары кылганга аракеттениш керекпиз. А интернетти биргеликте. Сиз интернетти билбей туруп, телефонду билбей туруп контроль кыла албайсыздар. Бала менен биргеликте интернетке киргенди үйрөнүш керексиңер. Балаңар азыр Инстаграмда отурабы, барып Инстаграмга регистрация кылып, балаңарга подписаться этип алыш керексиңер. Көрүш керексиңер, балаңар ким менен карым катнашта болуп атат, ким менен жазышып атат, кандай ойлорун жазып атат. Жанагы суицид боюнча айтып атпайбы, көп эмелер жана интернетте ошондой эмелерди жазат да, посттерди, суицидальный. Ата-энеси билбейт. Элестеткиле, жарым жылдан бери жазып келатат да, мен бул дүйнөдөн кетким келет, мага баары, мен баарынан тажадым деген ушундай эмелерди жана фейсбукка жаза берген бир бала жаза берген, ата-энеси фейсбукта жок экен, көрбөптүр, эч ким алып айтып келбептир. Ошо үчүн кайсы жерде балаңар кайерде болсо ошо жерге кириңиздер, ага подписываться деттиңиздер. Подписаться ал бахром жардам берип коесуңбу, кандай эле жазылыш керек, э жазылып жазылыш керексиңиздер. Анан Инстаграм деген азыр чыкты, ар бир 9-чу класстан өйдө эле 8-чу класстан өйдө баары Инстаграмда отурушат. Инстаграмга киргиле, эмне менен айырда алек болуп атат, кимдерге подписываться деп атат, ошолорду караңыздар. Анан кийин сүйлөшүңүздөр балдар менен. Мен например жанагы эмендерди көрүп атам. Бар биздин эме баада карап чыктык, бизде эме бар такой статистика деген бар да, кайсы жакка көп кирет балдар. И биздин балдар көбүнчө Инстаграмда отурушат экен. Анан Инстаграмда кимге подписаны, бул жанагы Ким Кардашьян, анан кийин жанагы Нурбек Насип, Анжелика деген эмелерге, жылдыздарга подписаны экен. Алар эмне кылат всегда? Алар жанагындай кийимдерди реклама кылышат. Ботстарды, кийимдерди, анан бул кафеге бардык, анан балга көргөнүн кылат дегенди билебиз да, туурабы? Алар да баргысы келет, алар да ошондой кылгысы келет. Ошо жерде силер ата-энеби, мугалимби сүйлөшүш керек бала менен. Бул реалдуу жашоо, бул алар просто реклама көрсөтүп атат. Алар жылдыздардын да жашоосунда кайгыруу бар, ыйлоо бар, биздин жашообуз мындай деп аларга да түшүндүрүш керек. Жанагы агрессия бар го, элдин баарында бар, менде жок деп ата-энени кыйнамайлар ошондо башталат. Эмне дегенде рекламаларды көрүп атышат. Ошого карата менин мындай психолог катары советим, балдар менен сүйлөшүш керек. Ачыктан ачык, анан кийин андай болбойт деп урушканга болбойт. Азыркы балдарга урушуу менен эч кандай эчтекени жеткире албайбыз. Кээ бир ата-энелер көрүп атабыз, эме болуп кетип атат. Эмне эле
özün özün эмоциясын башкара албай, эмоциясына ээ боло албай балдарды чаап да жүрүп атышат да. Анда баланы чаап жүргөндө же кыйкырып жүргөндө биз эмнебизди көрсөтүп атабыз? Өзүбүздүн алсыздыгыбызды көрсөтүп атабыз. Чапкан киши, кол көтөргөн киши өзүнүн алсыздыгын көрсөтөт. Тили менен жеткире албаганын, акылы жетпей жатканын, ошо үчүн баланын балага авторитет болуш үчүн, балага авторитет болуш үчүн биз өзүбүздүн биз да окуш керекпиз атаэне дагы. Китеп окуш керекпиз, кантип өзүбүздүн сезимдерибизди айтабыз, анан балага кантип жеткириш керек. Бул оңой эмес. Мугалимдер 5 жыл окушат, анан кийин 5 жылдан кийин 1-чи курска келишет. 1-чи курска, ой, 1-чи эмеге келишет, школго. Школго келгенде ой, жаңы эчтеке билбеген мугалим деп дагы эме кыйналышат. А сиздер болсо үйдө отуруп анан кийин баарын биле албайсыздар. Ата-энелер жанында китептерди алыш керек, пособие. Эми түшүнөм. Бизде дагы азыр баягында бардым мен библиотекага бардым. Мындай балдарга китеп алам деп бардым, ата-энелерине китеп алып ушундай проектте иштеп аткам. Десем, кыргызча бир да китеп жок. Бир дагы жок. Ошо үчүн азыр бизге кыргызча эле билген эмес, орусча да билиш керекпиз, англисче да билиш керекпиз. Эмне дегенде китептердин баары жакшы, мындай усулдардын баары орусча жана англисче болуп калды. Эми мен эми англисче окугула деп эм, хотя бы орусча алып окуп, анан балага кандай подход кылыш керек, бала менен кандай. Эмне дегенде, бала менен ата-эненин ортосунда келишпестик азыр биринчи орунга чыкты. Баяда биз исследование кылсак, бүт балдар айтты ата-энем менен сөз табышкан. Мен ата-энеме барып айта албайм. Мындай задание болду, ата-энеңе барып "Я тебя люблю" дегенди. Мен сени жакшы көрөм деген эме задание болду да, үй тапшырма. Десе, 40 баладан 5 эле кылды. Калганы мен антип айта албайм, мен антип айтып көргөн эмесмин в жизни дейт. Мага атам антип айтчы да эмес дейт. Ошо үчүн мындай балдарыңар менен бала эле болуп экспериментируй деш керексер, мындай кылып көрүш керексер, мындай деп сүйлөп көрүш керексер. Эмне дегенде бала менен ата-эненин ортосунда конфликт болгондо көбүнчө ата-энеге түшөт. Эмне дегенде ата-эне взрослый, анын ичине тажрыйбасы бар, жашады. А эч ким айтпайт да, атене чарчады, атене эртеңки күндү ойлоп атат, атене жумушта иштеп атат. Особенно мугалим эжелер, алар и атене, алар мугалим, алардын үйүндө балдары турат, алардын үйүндө жолдошу бар. Ошо үчүн мугалим баарын кылыш керек дегенде туура эмес да. Биз баарыбыз чогулуп кылыш керекпиз. Балдар дагы, ошо үчүн балдар силерге балдар менен сүйлөшөрдү, мынтиш керексиңер да, балдар силердин жардамыңар керек мага депчи. Анан балдар өзү жанагы оюнга киргенде эмне үчүн жанагындай кумар алат деп атпаймынбы, наслаждение алат дегенде элестеткиле, ал жерде герой жана баарын атат, аткысы келсе атат, аткысы келбесе атпайт, баарын өзү решать этет да. А жашоого келгенде ал жөнөкөй эле подросток. А силерге келгенде вообще тиги эмеге жана горшокко жөргөлөп жүргөн баладай атыны, ой ал меники кичкий да, анын акылы жетпейт да деп. А силер айткыла, сен күчтүүсүң, сен акылдуусуң, сен мага жардам бере аласың мунону мунону кылганга деп. Мен чарчадым деп. А биздики ата-энелер эмне болуп атат? Чарчап келет, багат, бул дагы чоң жумуш. Анан кийин кыйкырып баштайт. Жөн эле эмне пасуда жуулган жок. А бала билбейт пасуда жуулбагандын, чарчагандын ортосундагы кандай связь бар экенинчи. Биз чарчаганыбыздан кыйкырып баштадык. Биз жашоодон чарчадык, биз ушу политикадан чарчадык, биз жумуштан чарчадык. А пасуда, кир пасуда бул бизге эме повод да кыйкыргангачы. Эле жана атасы дагы келип кыйкырат го, ал тиги жумушта бирдеме болду, машине бузулду, бирок келип баладан чыгарабыз. Ошонун баарын мындай айтканды үйрөнүш керек да. Мен чарчап келдим бүгүн, аябай мындай мындай болду, жүрөгүм сыгылып атат деп мынтип айтып баланы дагы түшүндүргөнгө возможность бериш керек, мүмкүнчүлүк бериш керек да. А биз балага мүмкүнчүлүк бербейбиз, жөн эле сен мындай экенсиң деп мындай кээде жинибизди чыгарып алабыз. Ошондо жинибизди чыгарарда 10 жолу ичибизден санап, 1, 2, 3 деп ичибизден санап, анан балам чарчадым, жардам берип койчу деп суранганга дагы уялбаш керекпиз.
Анан кийин жана интернетте эмне үчүн интернетте дагы бир вопрос болду да? Эмне үчүн интернетте сен өзүңдү жакшы сезесиң деп балдарды айтса, айтат: "Мен интернетте ата-энеме караганда жакшы билем" дейт. "Мен интернетте ата-энемди бир паста эме абхажы" дейт да, "утуп кетем" дейт. Алар балдар силерди утканга дагы эме мүмкүнчүлүк бергиле. Бирге отуруп ойногула, оюнуна киргиле. Эмне дегенде силер балдарыңар менен дос болуш керексиңер. Бүгүн дос болбой күч менен макул кыла аласыңар. Өзүңөрдүн каалаган ишиңерди кылдыртып аласыңар күч менен, там авторитет менен, любовь менен деп. Анан 18-19 чыкканда, мындай убакытсы кетип өздөрү иштеп калганда биз баланы эмне кыла алабыз? Жогото алабыз. Жоготкондо ал просто мындай мерес болуп калат. Бизге көңүлдү бурбай калат, мындай отношениябызды жаман кыла алабыз. Ошо үчүн эң эме да, ошо интернет көз карандысынан, телефон көз карандысынан эң биринчи рецепт десе болобу, эң биринчи дары десе болобу, бул силердин ортоңордогу мамиле. Ата-эне менен баланын ортосунда аябай жакшы мамиле болсо, любой ар кандай кыйынчылыктарды жеңип кете аласыздар да. А ортоңордо кичине эле түшүнбөстүк болсо ошондон ырбап кетиши мүмкүн да, дальше болот. Ошол үчүн жанагы 8 жолу кучактап коюу, баланы кээ бир жерде колдоп коюу, мен ишенем сага, сен менин ишеничтүү адамымсың, анан кийин кээ бир жерде мактап коюу, бала мактаганга зар. Жанагы лайктарды басып атпайбы Инстаграмда? Ал мактаган, ой сен шундуксуң, сонунсуң деген. Ошону жашоодо силер айтпасаңар интернеттен иштейт. Үйдөгү жок нерсем барын интернеттен иштейт. Ошону айтып кетейин дедим эле. Менин убактым келип калды деш керек. Ооба. Рахмат Зарина ооба. Жакшы кеткенчилерди бердиңиз. Анда кимде суроо бар? Урматтуу катышуучулар, суроо болсо берсеңиздер, чатка жазсаңыздар. Оюмду айтсам болобу? Аха, айта кетейин. Эң жакшы, азыр биз ушунчалык жакшы маалымат алдык. Бул жерде отурган ата-энелер, мугалимдер эң сонун маалымат алды. Мен айтайын деген, мен азыркы учурда баламды кантип тарбиялайм деген китепти алып окуп атам. Мен ушул жерде отурган ар бир ата-энеге сунуштаймын. Чындыгында биз баланы тарбиялоо жолуну билбесек, анча кыйналат экенбиз. Балдардын өзүнүн табити бар экен, өзүнүн ойноо убактысы бар экен. Жана бул жерде дагы балдарды кантип телефондон кичине алыстатуу жолдору кеңири жазылган. Мен бүгүнкү семинардан көп маалымат, жакшы маалыматтарды алып атам, ыраазычылык билдирем. Рахмат, рахмат эжеке сизге. Aha. Бизде чатта да көпчүлүк колдоо сөздөрүн айтып кетишти. Бирөөсүн окуп коёюн, э? Мына туура айтып атасыздар дейт. Балдар менен бирге технологияны өздөштүрүп, алардан да жакшы билип турсак, гана анан жаман жакшы жактарын түшүндүрө алабыз. Чөйрөсү менен кызыгуусу керек. Соц тармакта кандай ушул маселелерге да көңүл бурушубуз керек деп сунуш пикирлерин айтышкан экен. Анда биз андан ары бул талкуулу уласак, кечиресиз. Суроо бар беле? Жок, мен деле кошумчалап кетсем болобу? Макул. Урматтуу кесиптештер, ата-энелер, баарыңыздарды бүгүнкү ушундай бүгүнкү ушунчалык өзүнчө педагог болгонуңузга сыймыктанып, жактан кеч. Жакшынакай эмнени алдык өзүгөчү. Бирок мен ушул жерде ар бир ата-энеге өтүп жатканда, ата-энелер чогулушунда биз биринчи кезекте сүйүүнү ойгото алышыбыз керек экен баладагы. Анан бир бала ушундай деп жазыптыр да, бизге айтасыз эжеке, айтасыз, ошо биз кээ бир эмоциябызды биз ата-энебизге айта албайбыз. Биздин ата-энебиз билимсиз. Ал ата-энебизге сиздер ушундай жыйындарда эмне үчүн жолуштарда ошо нерсени сунуштабайсыздар деген сөзү анан ал бул күндөлүктөн жазылыптыр да, анан алып мен таасир алдым чындыгында, анан ошол нерсени колдондум. Маалыматтарды биз жеткире билишибиз керек экен. Биз бала менен ата энени ортосунда мугалим көпүрө боло алышыбыз керек экен ошондочу. А жанагыда айтып атасыздар,
баланы контролдош керек, телефондомда ким менен байланышып атат, кимдер менен басып атат, кандай игра ойноп атты, эмне кылып атты, анын ушул нерсени көзөтүп жүргүзүш керек. Бала эмнеге муктаж? Бала эмнеге муктаж? Баланын жан дүйнөсү ач. Алардын жан дүйнөсүнүн азыгын таба билишибиз керек. Анан бир муга эме түрмөдөн бир бала чыкса, менин ушундай кылмышкер болуума мугалимим сиз күнөңүз. Анан ошол жерде айтылган менин өгөй атам, өгөй апам, апам каза болуп калгандан кийин өгөй апам үйдө таштык бербейт, атам ошол тилинен чыкпайт. Менин бир гана жанды сактар мектеп болчу. А бирок ошону да мага тартылдылар. Себеби менин абалымды түшүнбөдүңөр. Менин мукачы болушума, каңкыр болушума силер себепкер деп айтып кеткен да. Ушундай деп айтканда анан мугалим кайра сиз сендей окуучуну тарбия бергениме мен ушунчалык нааразымын деген өкүнүч сөзүн кат жазганда сиз нааразы эмес, мендей балага тарбия бергениңизде сиз уялаң деп айтат. Мен ошондой уяла турган педагогтор болушубуздан алыс болоюн демекчимин. Биз сүйүп канчалык биз эмнени билсек келечекте биз ошону гана ала алат. Анан китептерди бир китепти окуп анан ошону дасторкон четинде олтуруп алып тамак жегенден кийин балдарыбыз балам сен жана анан кайсы жерге жеттим ол жерде болду деп айтып атты. Биз жаштыгыбыздан эми мактангым келбейт, ушундай эмеде чоңойтуп эле бүгүнкү күндө балдарым кичинекей мен анан ошол нерсени колдоном да. Ал менин сабагым жок, мен алып класстарга өтпөгөн класстарда отуруп туруп кээде ушундай эме да сабактан сырткары сүйлөшүп калам балдар мененчи сыртта. Ушундай окумуш ойлорун окуп мен кээде жаным кейди. Ата энелерибиз чындыгында үйдөн тарбия таптакыр берби деген. Байланыш начар болуп атат, эжеке бир аз катуураак сүйлөсөңүз. Балдардын жан дүйнөсү ушунчалык кандай десем муктаж да ушундай тарбиягачы. Ооба. Берсек мен эки жолу ушундай Алло, алло, угулуп жатабы? Алло. Алло. Алло, угулуп атат. Байланыш үзүлүп калды, э? Анда мүмкүнбү? Ооба, ооба, Элмира эжеке. Мен да бир сөз айтайын деп негизи өзү адам баласыга мотивация бере турган төрт сөз бар экен да. Мына ушул сөздү чоң адамдар эле бири бирибизге эмес балдарга карата да колдонсок сөзсүз таасирин берет экен. Булар кайсы сөздөр экен? Рахмат. Мисал үчүн баланын жакшы кылган иши үчүн үйдө рахмат, ушуну кылып коюпсуң деп убагында дагы мотивация берип туруш керек экен. Экинчи жакшы көрөрүбүздү дагы билдирип турушубуз керек экен. Мен сени жакшы көрөмүн депчи. Аны айтканда мындай бала ушуну менен жаман болуп кетет, мен жакшы көрөм десем эле деп чочулабай эле ушул сөздү дагы айтыш керек экен. Анан эгерде биз туура эмес иш кылып койсок, биз чоңбуз, кечирим сурасам ал деген кичине бала деп кечирим сурасам болбойт деген нерсе болбош керек экен да. Чоң болсок дагы биз эгер туура эмес кылып кое турган болсок же туура эмес сүйлөп кое турган болсок баладан дагы кечирим суроону адат кылышыбыз керек экен да. Бала ошондой чоңдордон кечирим суроону үйрөнөт экен. А төртүнчүсү болсо эгер сиз чындап эле бир нерсени туура эмес кылып койсоң, мисалы балага туура эмес мамиле кылып койдуңузбу же туура эмес иш кылып койдуңузбу, ошону туура эмес кылганыңызды ичиңизден эле өкүнүп койбостон ошону ошол адамга дагы өкүнгөнүңүздү айтышыбыз керек экен да. Ошондо төрт нерсе: рахмат, кечиресиң, мен сени жакшы көрөм, өкүнөм деген сөздөрдү убагында колдонуу сөзсүз натыйжа берет экен да. Мындай балага мотивация берет экен, анда мындай ошол адамга тартылуу пайда болот экен да. Менин айтайын дегеним ушул эле. Рахмат, рахмат Элмира эжеке, мына аябай жакшы ойлорду айттыңыздар, сунуштарды айттыңыздар. Ар бир сөзүңүзгө пайдалуу кеңештерди алып атабыз. Анда программа боюнча андан ары жыла берсек бир аз убакыттан утуруп атабыз. Биз кийинки сөздү мына ушул өспүрүмдөрдүн интернет айдыңындагы аракетин башкаруу жолдору деп атадык.
себеби мына байтан бери айтып атабыз көзөмөл жүргүзүү балдарды кароо депчи. Муну бирок бир аз сөздүн маанисин өзгөртүп айтышыбыз туурараак болот да, себеби бул жерде көбүрөөк балдардын жакшы жакка бурууга багытталган интернет айдыныңдагы аракетин башкаруу деп атап койдук. Бул боюнча биз атайын эксперт катары ушул Баткен шаарында Аскар Салымбековдун бизнес мекенинин жетекчиси бар. Депутатта болу Жумабек, бул дагы биздин илимдүү, билимдүү жаштарыбыздын башында тургандардан Бишкектеги Исхак Разаков атындагы Кыргыз мамлекеттик техникалык университетинин техникалык системдерди башкаруу адистиги боюнча билим алган. Баткен облусунун жаш лидерлерин даярдоочу ресурстук борбор катары алдыңкы орунда келе жаткан борбордун жетекчиси. Өзгөчө булардын акцент жасаганы ушул жаштар арасында, жаш өспүрүмдөр арасында лидерлик сапаттарды өнүктүрүү, робототехника жана IT тармагын өнүктүрүү боюнча активдүү ишмердүү жүргүзүп келе жатышат. Бүгүнкү күндө белгилеп кетчү жагдай ушул депутатта улуу Жумабектин колунан тарбиялап чыккан жаштарыбыз райондук, шаардык, республикалык олимпиадаларга катышып атат. Ойлоп табуучулук, жаңача технологиялар менен иштөө багытында. Мына ушул багыттарда бизге азыр сөз кылып берсин. И ушул тематикабыз көбүнчө ушул баары бир биз айттык, техника менен биз баары бир жашайбыз и балдарыбызды кантип ушул багытта ишмердүүлүгүнү башкарсак болот. Анда Абдипатта уулу Жумабек, сизде сөз. Жумабек агай. Саламатсыздарбы? Рахмат, тааныштырып кеттиңиз. Мен үнүм угулуп атабы, ошону бир текшерип коеюн. Ооба, жакшы. Мен анда менин бир кичинекей презентациям бар эле, ошону бөлүшкөнгө аракет кылайын. Мен экраным силерге көрүндү окшойт, э? Ооба. Рахмат. Бүгүнкү тема эмне үчүн актуалдуу экендиги жөнүндө мурда айткан спикерлер баарына айтып кетишти. Эмне үчүн актуалдуу экенин. Себеби дүйнө жүзү боюнча 7 миллиарддан ашык, 7 миллиардтай калк жашаса, ошонун 5 миллиардтай адам интернет пайдаланучулар болуп эсептелет. Андан 3.5 миллиарддан ашыгы, тагыраак айтканда 3.8 миллиард киши бул социалдык тармактын пайдаланучулары болуп эсептелет да. Мен бүгүнкү теманы жаш балдардын интернетте көз карандылыгын башкаруу деп айтып кетишти. Мен буга кошумчалап жаш балдардын интернеттеги коопсуздугу деген сөздү да кошуп койдум да. Баарыбыз эле айтып атабыз, аларды интернеттен тартышыбыз керек, көз каранды болуп калды, көз каранды болуп калды. Биз интернеттеги баягы коркунучтар жөнүндө дагы маалымат алып алсак, бул жакшы болот эле да. Бул жөнүндө маалымат айтылып кетти, ошо Исхак Разаков атындагы техникалык университетти аяктаган мамлекеттик, анан Coca-Cola Бишкек Bottlers компаниясында иштедим, анан азыркы учурда Баткен мамлекеттик университетинин башкы инженер программисти жана Баткен шаарындагы Салымбеков бизнес мектебинин жетекчиси болуп иштейм. Мынал номерлер астында атайын номерди калтырып койдум, себеби дегенде ушул тармакта суроолор болсо биз колубуздан келишинче жардам берели. Негизи интернет деген нерсени түшүнүп алалы, бул мындай жөнөкөй сөз менен айтканда дүйнөдөгү бардык компьютерлердин байланышы же маалымат алмашуусу бул интернет болуп эсептелет. Мен жана эмнеден биз ташыбыз керек балдарды, коопсуздугуну карашыбыз керек. Бул интернеттеги чоң вирустук программалардын орнотулушу бул ошол эле, смартфон болсун ошол эле, компьютер болсун, интернет. Экинчиси психологиялык чабуулдар, психологиялык чабуулдар жөнүндө мындан жогорку Санжар агай, андан кийин Зарина эжекелер өзүнүн көптөгөн сөздөрүн айтты. Бул баланын, бул интернет дүйнөсү виртуалдык бир чоң, аябай чоң дүйнө болгондуктан бул жерде балага, айрыкча жаш балдарга психологиясын бузганга көп шарттар бар. Анан кийин үчүнчү бул чоочун кишилер менен баарлашуу. Мен жана айттым, социалдык тармакта эң көп колдонуучулар, интернет колдонуучулар социалдык тармак пайдаланышат. Социалдык тармак деген бул ошол интернет аркылуу баарлашуу.
коммуникация түзүү башка адамдар менен достошуу болуп эсептелет. Бул жерде көйгөй нерсе биз ошол социалдык тармактагы турган киши менен аккаунт деп коебуз. Профилинин артында 12 жаштагы Алия деп турган болсо, бирок анын артында ким турганы биз үчүн таашмак болуп эсептелет. Муну биз билбейбиз, мүмкүн анын артында 35 жаштагы бир чоң киши турат, же болбосо башка чоң адам турушу мүмкүн. Бул аябай чоң коркунуч болуп эсептелет. Башкарууга мүмкүн болбогон сатып алуулар. Бул да аябай чоң коркунуч, кибербезопасность деп банктарда пайдаланылат. Биз дагы азыр баарыбыз билебиз, акчаларыбыз мынау телефондо болуп калды, э? Көпчүлүк төлөмдөрдү, айрыкча коммуналдык төлөмдөрдү ушул телефондон жүргүзөбүз, өзүбүздүн айлык калган карталарыбызды телефонго байлап койгонбуз жана башка карталарыбызды телефонго байлап койгондуктан бул жерде биздин баардык акчаларыбыз ушул жерде да. Анан сиздер балдарыңыздарга ойноодо берип койгонуңузда ал акчаларды ал башка нерсеге оюн сатып алууга же башка бир нерселерди интернет аркылуу сатып алууга короп салышы мүмкүн. Себеби азыркы оюндар кандайдыр бир ашыкча мүмкүнчүлүк алыш үчүн башка бир соперниктен оюндарда бир нерселерди куралдарды сатып алууга туура келет, ал телефондон жүргүзүлөт онлайн. Андан кийин бул башкаруу троллинг жөнүндө айтып кетейин. Интернетте троллдор аябай көп. Тролл деген бул жана социалдык тармактагы бир катышуучу профиль. Ал бирөөнү жамандап айрыкча жаш балдарга бул чоң психологиялык удар болот, чабуул болот. Жаш балдарды жамандап урушуп таштаса, алар ошол эле интернеттен бир кандайдыр бир шок алып калат да. Интернетте атайын ошондой троллдор бар. Булар дагы аябай чоң коркунуч. Физикалык зыяндар боюнча дагы айтып кетишти, ошол эле көз, дене боюнун түзүлүшүн алып жүрүү баланын калыптанышына коркунучтар бар. Бул нерселерди түшүнүп алганыбыз жакшы. Социалдык тармактагы балдардын коопсуздугу жөнүндө балдар менен сүйлөшкөндө биз балага түшүндүрүшүбүз керек, что мектептен чыкканыңда бир чоочун киши жүр алып кетейин дегенде жок деген сыяктуу эле социалдык тармактагы чоочун кишилер дагы бул сенин ошол жашоодогу эле белгисиз сага мүмкүн пайда алып келбесе зыян алып келе турган киши экенин түшүндүрүшүбүз керек. Ошол жашоодогу чоочун киши менен виртуалдык жашоодогу чоочун киши бул бирдей эле коркунучка ээ деген нерсени түшүндүргөнүбүз абзел. Мен баарыңыздар айтып кеттиңиздер, ушул интернет тармагын контролдош керек, башкарыш керек деп, ушул нерсени кантип жасайбыз? Бир канча сунуштамаларды берип кетейин. Дүйнөдөгү эң чоң гигант болгон Google компаниясынын Google Family Link деген тиркемеси бар. Азыркы убакта көпчүлүк эми Баткенде дейин дегиле дүйнө жүзүндө көпчүлүгү бул Android операциондук системасын колдонушат. Android операциондук системасын мына ушул Google компаниясы сатып алган, азыр Google компаниясына карайт. Муну айтканым себеби Google Family Link тиркемеси менен сиздер балдарыңыздардын канча саат телефон пайдаланышын, кайсы жерде жүргөндүгүн, эмне маалыматтарды көрүп аткандыгын, же болбосо башкача айтканда кайсы тиркемелерди канча саат пайдалангандыгын сиздер ушул жерден башкарсаңыздар болот. Мен бул жерде ошол тиркеменин Play Market'теги шилтемесин, ссылкасын коюп койдум. Эгерде кааласаңыздар, муну чатка дагы жазып коюшуң мүмкүн азыр презентация аяктагандан кийин. Мындан башка дагы тиркемелер аябай көп. Эмнеси бул тиркеменин жакшы жери ошол Google компаниясы өзү иштеп чыккан жана Play Market'теги баасы то есть оценка деп коет, ошого берилген баасы жогору болуп эсептелгендиктен ушул тиркеме жөнүндө айтып атам. Сиздер кирип эле Play Market'тен көчүрүп орнотуп алсаңыздар колдонуу аябай эле жеңил. Эң негизгиси бул тиркемени балаңыздын дагы өзүңүздүн дагы телефонуңузга орнотушуңуз керек, смартфонуңузга. Бул Family Link тиркемеси 12 жашка чейин, башкача айтканда 13 жашка чейинки балдарга орнотулат.
Дүйнө жүзү боюнча кээ бир мамлекеттерде бул жаш курагы башка болуп калган. Кыргызстан үчүн 13 жашка чейин башкарса болот. Эмне үчүн 13 жашка чейин? Себеби дегенде балдар ошол убакка чейин психологиясы тез өзгөрүүгө дуушар болот да. Бул тиркемени мен азыр скриншотторунда калтырып кеттим. Бул жерден көрсөңүздөр убакыттарын башкарганы көрүнүп турат. Кийинки слайдта болсо кайсы жерде жүргөндүгү боюнча сиздерге локация келет. Бул локацияны башка көрсөңүздөр болот. Андан сырткары кайсы бир убакта сиз алыстан туруп ошол баланы телефонун блокировка кылып койсоңуз болот да. Башча айтканда экранды өчүрүп таштайсыз, телефон иштебей калат. Өзүңүз алыстан башкара аласыз. Жакшы жери бардык эле нерселерди сиз алыстан башкара аласыз. Кайсы тиркемелерди пайдаланды, канча саат пайдаланды ошону. Анан дагы бир мүмкүнчүлүгү ошол балаңыз кайсы бир тиркемени колдонойун дегенде же болбосо көчүрөйүн дегенде сизге билдирүү келет. Мына бул Instagram'ды же болбосо TikTok'ту көчүрөйүн деп атат дейт. Анан сиз карайсыз. TikTok деген тиркеме эмне? Ал эмне кызмат аткарат? Мунун балама канчалык деңгээлде пайдасы бар? Деген суроолордун негизинде сиз ага же уруксат бересиз, же ага уруксат бербей койсоңуз анын телефонуна, анын смартфонуна бул тиркеме коюлбай калат. Бул аябай жакшы мүмкүнчүлүк. Себеби дегенде көпчүлүк балдардын убактысын ошол телефондор оюн аркылуу алып койгондугу аябай өкүнүчтүү. Себеби дегенде убакыт азыркы күндө эң чоң ресурс болуп эсептелинет. Мен Google тиркемеси боюнча айттым. Андан кийин биздин 3 чоң оператор, байланыш операторларыбыз бар. Бул ООО компаниясы, Мегаком жана Билайн. Мен Билайн компания бардык үчөөсүнөн тең официальный сайттарынан маалымат карадым жана өздөрүнөн официалдуу запрос алганымда ушул тармакта бир канча маалыматтарын беришти. Бир гана Билайн компаниясында мындай мүмкүнчүлүктөр азыркы убакта жок экен. О компаниясында О Safe Kids деген кошумча кызмат бар экен. Бул ошол баланы коргоо деп которулат. Коргой турган кызматы деп сиздин балдарыңыз сиз жанында болгон кезде дагы ишенүү коргоонун алдында дейт. Жардам менен сиз көмөкчүлөрдү аткарабыз. Кооптуу сайттарды, контентти ошондой эле чоңдор үчүн сүрөттөрдү бөгөттөө жана интернет издөөнү камсыздоо. Башча айтканда интернеттен эмнени көрө тургандыгын, кайсы сайттарды көрө тургандыгын сиз бул жерден ошол ООО компаниясынын сим картасын алып берген болсоңуз, ушул кызматты кошо алсаңыз, кайсы сайттарга кирүүгө мүмкүнчүлүк бере аласыз, ошолорго чейин көрсөтсөңүз болот экен. Кайсы тиркемелерди башкарасыз? Башча айтканда жанагы эле жогорудагы айткан Google Family Link тиркемесинин да кызматын аткарат экен ООО Safe Kids. Баланын турган жерин онлайн картадан аныктоо. Бул ошол кызматта бар экен. Таштап кетпөөбүз керек болгон коопсуз периметрди белгилөө, то есть ошол жерде туруп туруп мен барам дегендей бир периметрди белгилеп койсоңуз, же болбосо мынал картадан чыкканда диаметрин көрсөткөнүңүздө ошол периметрден чыгып кетсе сизге билдирүү келет, балаңыз бул жака кетип калды дегендей. Батареянын түзүлүшүнүн кыскасы ошол бардык аракеттерди көрө алат экенсиз. Андан кийин Мегаком компаниясынын Атайне көзөмөлүү деген кызматы бар экен. Бул айрыкча баягы ошо баланстагы акчаны кайсы жака коротуп атат, канча баланс калды, бул ушул жөнүндө маалымат экен. Андан кийин дагы башка бул жерде жанагы Safe Kids бир эле кызматка бириктирип койгон болсо, Мегаком компаниясы эки кызматка бириктириптир. Атайнелер Атайне көзөмөлүү жана балдар кайда деген. Бул локацияны сизге шилтеме аркылуу жиберет экен, геолокацияны. Бирок ал үчүн сиз балаңыздын телефонун мурдатан жанагындай 089-4 деген өзүңүздүн номериңиз менен кошуп коюшуңузга туура келет экен да. Мен ар бир булар жөнүндө маалыматтарды дагы шилтемелерин берип койдум. Эгерде кеңири маалымат алабыз десеңиздер, бул жактан мен азыр чатка ссылкаларын жиберип коем. Үч кызматтын деле тиркеме жөнүндө дагы. Эгерде суроолоруңуздар болсо, ошол суроолорго жооп берейин. Мен кыскача ушундай айтып кетет элем. Рахмат, Жумабек. Урматтуу катышуучулар, кандай суроолор бар техникалык башкаруу боюнча? Угу.
Рахмат. Анда сиз ссылкалар менен бөлүшүп койсоңуз, Жумабек мырза, биз андан ары улайбыз. Сизге чоң рахмат. Кийинки темабыз анда балдардын өзүн өзү өнүктүрүүсү үчүн, мотивация берүү үчүн кандай жолдорду колдонсо болот? Биз жанагы айткандай, интернеттин көбүрөөк пайдалуу жактарына кантип балдарды мотивация беребиз, кантип ошол жака багыштасак болот? Бул бизге Аутсанын 3-курс студенти Нурмухамед Түркбаев келип отурат. Нурмухамед Түркбаев, байланышта барсызбы? Нурмухамед. Анда ошол Бахрам. Нурмухамед азыр эле биз менен болчу. Нурмухамед кошулганча анда эме кылайын? Нурмухамед жөнүндө бир фильмибиз бар, кыскача. Анда ролик бар, ролик. Ролигибиз бар. Ошол роликти көрсөтүп турайын. Ага чейин Нурмухамед дагы келип кошулуп калар. Азыр анда сиздерге мен экранымды. Азыр кечиресиң, рахмат. Ой, Бахрам, бул жерде Жоройева акыл эжекебизден суроо бар экен, Жумабекке бир суроо, ошону берип коёюн, э? Ага. Ошол чатта суроо бар экен. Так. Так, азыр жылып кетти суроосу. Ошол аккаунттарды өчүрүп коюу жолдору кандай деген мазмунда суроо болду да, жанагы кооптуу болгон аккаунттардын өчүрүү жолу барбы дейт. Кооптуу болгон аккаунт дегенде ошол социалдык тармактагы достору жөнүндө мен түшүндүм, же болбосо башка аккаунт жөнүндө сөз кетип атабы? Ооба, ооба. Сиз ошол балаңыздын телефону аркылуу кирип аны өчүрсөңүз болот, же болбосо эгерде балаңыздын паролун билсеңиз өзүңүздүн телефондон дагы кирсеңиз болот. А бирок сиз эгерде паролун билбесеңиз, жана телефонго доступ болбосо аны өчүрө албайсыз. Биз жакшы нерсе, жакшысы бул жерде биз алдын алышыбыз керек да, өчүрүп койгондо балдарга кимдерди кошуу керек достукка? Жанагы эле айткан чоочун кишилерди социалдык тармакта да достошууга кошуунун кереги жок да. Бирдикилер башка эле бир жактан тааныбаган адамдарды кошуп алышат дагы, алар эмнелер жазат, кредиттерди сунуштайт жана башка бир фишингтерди сунуштайт. Кыскасы ал достукка кошуп атканда кимдерди кошуш керек? То есть жашоодо тааныган, өзү мамиле кылган адамдарды социалдык тармакта кошуп баарлашса бул туура болот. Дагы бир практика жүзүнөн суроо да, Жумабек мырза. Өспүрүм балдар, өзгөчө 6-7 класстын окуучулары көбүрөөк бири биринин арасында мындай мода сыяктуу таймашат экен да, кимде подписчи көп инстаграмда деп, и ошону как максат катары коюп алышыптыр, максималдуу түрдө подписчиктин санын көбөйтүш керек, и ошонун мындай оң жана тез жактарын аңдай албайт да, и ошол эле учурда биз ата энелер деле ошого ошондой маалыматка муктажбыз да. Эми ал жерде эми туш келди эле баса берсе туш келди кошо берет экен да, получается. Эми ушул жагындагын биз кандай туура түшүндүрсөк болот? Туура түшүндүрүү үчүн мен жана эле жогорудагы мисалды кайра айтып кетем. Бул интернеттеги виртуалдык жашоодогу чоочун киши, бул жашоодогу чоочун киши дейли. Мисалы, азыр балдар социалдык тармакка эмне жегенин, кайда отурганын, кайда жүргөнүн баарын чыгарышат да. Элестетиңиз, сиздин балаңыз жайда баардык үй бүлөңүз менен эс алууга ысык көлгө баратканыңызды селфи кылып киргизди. Мына баары атасы турат, баласы турат, энеси турат, баардык үй бүлө мүчөлөрү кетти. Ошол эле кошунаңыз отурушу мүмкүн, же болбосо интернетте бир уур адам отурушу мүмкүн дейли. Ал сиздин дарегиңизди билет. Себеби ошол эле социалдык тармагыңызда сиздин мына Баткен шаары, улица Салихов көчөсү, дом бирдемке деп көрсөтүп койгонсуз өзүңүз эле. И ал билет, үйүңүз ушул жерде экенин, үйүңүздө эч ким калбаганын билет да ал уру. И барат сиздин үйүңүздү, баардык телевизорыңыз бар, бакчаңыз бар, баарын мурдап кетет да. Сиз балаңызга ушундай мисалдар түшүндүрсөңүз болот да. Сен эгерде ушундай эле баарын кошо берсең, баарын киргизе берсең интернетке, бизди өзүңдү эле эмес, сен жакындарыңды, мени, апаңды, атаңды, же болбосо бир туугандарыңды, туугандарыңды кандайдыр бир коркунучка алып келесиң дегендей түшүндүрүш керек. Аха, жакшы. Рахмат. Рахмат, Жумабек мырза, анда сизге чоң ыраазычылык билдиребиз. Программа боюнча анда биз улай берели.
Bahram kanday boldu? Nur Muhammed bar mı? Anda ağa söz beresiz mi? Je algaç roligin görebiz mi? Азыр Нур Мухаммед биз менен чогу. Нур Мухаммед, сизге өзүңүз жөнүндө дагы кыска 2 ооз сөз айтканга сөз берели жана сиз жөнүндө жанагы бизнес өкүлөтөдө тартылган бир ролигиңизге дагы 1 мүнөт көз салып, андан кийин улансак жакшы болот эле. Нур Мухаммед, анда сөз сизде. Саламатсыздарбы? Үнүмө угуп атабы жакшы эле? Ооба. Ооба. Саламатсыңбы? Жакшы. Анда бирмент. Менин атым Нурмухаммад Туркбаев. Лелик районунан болуп, номер 3-чү гимназияны бүтүрүүчүмүн. Экспериментальдык гимназияны 2017 жылы бүткөм. Анан Жаңы Муун академиясы, Академия нового поколения деген программа менен Аутсага подкурска кирип, Дальше USKF программасы менен азыр бюджетте окуйм. 3-чү курс, факультет бизнес. 2018 жылы UNICEF'тин волонтёру болгом. Анан 2019 жылы Түштүк Кореяга барып келдим, жазгы школага, летний школага. 2020 жылы Венгриянын Будапешт шаарында конференцияга катышып келгем. Бул кыскача мен жөнүндө. Ошол. Чоң рахмат. Мухаммед, сизге чоң рахмат. Азыр анда сиз жөнүндө кыска бир мотивациялык ролик бар. Ошого көңүлүңүздү буралы, бардык катышуучулар. Жана андан кийин буйурса сизге сөз беребиз. Аутса Нурмухаммад Туркбаев со своей идеей из сферы сельского хозяйства смог произвести впечатление на членов жюри. Нурмухаммад говорит, что он человек, который ломает стереотипы. И это неспроста. Простой парень из далекого села Джаштык Лейлекского района Баткенской области каждый день пересекал кыргызско-таджикскую границу, чтобы выучить английский и русский языки. Тяжелый труд и суровые условия закалили и сделали сильнее Нурмухаммада, который теперь учится на бюджетном отделении в одном из самых лучших вузов страны. Наше село расположено в приграничной зоне с Таджикистаном, и так как село изолировано от других поселок Кыргызстана, тем самым, находясь близко к Таджикистану, нам очень удобно ехать в Таджикистан, покупать одежды и все необходимые вещи. И каждая вторая семья у нас считается неполноценной, потому что у кого-то отец, у кого-то, не знаю, мама или брат работает в России. Они уехали на заработок, получается. Именно из-за этого у меня в голове щелкнула мысль, что надо решить эти проблемы. И я решил, что я хочу быть первым человеком, который начнет работать над этой проблемой. И именно решил заниматься с бизнесом, с фруктами, да. В будущем хочу развить свой бизнес в этой сфере. И я очень сильно верю, что будущее уже здесь, потому что именно благодаря реалити-шоу «Бизнес Укулята» у меня теперь есть возможность реализовать свою мечту, свой бизнес-план. Эта дорога, получается, ведет к селе Джаштык, там, где я вырос. И по этому маршруту, получается, 5 раз в неделю поехал, пересекал границу и ходил на курсы в Таджикистан. Получается, эта трасса разделяет Кыргызстан и Таджикистан. И вот, как видите, уже оттуда начинается Таджикистан. И туда я ходил 5 раз в неделю, чтобы обучаться английскому языку. А почему мне приходилось каждый день туда ехать? Потому что в школе преподавателя по английскому языку не было, и мне очень необходимо было туда ехать. Почему именно моя бизнес-идея должна выиграть? Потому что я тот человек, прежде всего, который думает о других. Я уверен, что эта бизнес-идея приносит большую выгоду не только для меня и для других жителей Кыргызстана тоже.
тем самым обеспечив рабочие места. К примеру, помимо учебы, помимо бизнеса, я организовываю социальные проекты. Вот недавно, получается, мы по республиканскому масштабу провели теплотный турнир, где мы собрали ребят из 7 регионов Кыргызстана. Вот я начинаю с маленького, организовываю такие социальные проекты, и сейчас, я думаю, пора начать что-то грандиозное, что-то большее. Давайте я вам расскажу про свою комнату. Начнем с этой фразы, она самая любимая. Здесь написано: «Слабак, не выключай свет, терпи». Тут получается выключатель, и каждый день я мотивировал себя, чтобы я допоздна делал уроки. И я максимально старался 5 часов спать, и остальные время дня, получается, работать над собой. И этот план на 19 дней я составил. Когда я в 11 классе учился, я готовился к ОРТ по разным предметам: алгебра, геометрия, кыргызский язык и так далее. И вот так я отвечал. Получилось 50 на 50, хорошо, отлично и так далее. И с 8 класса я мечтал учиться в АУЦА. Я помню даже, когда первый раз поехал в Бишкек, заходил в здание АУЦА, я был полностью влюблен. И я забрал все брошюрки и прикрепил сюда. Они очень старые, как вы видите, прошло уже сколько там, 5 лет. Я прям, когда каждый день ложился спать, каждый день, когда просыпал, я прям мечтал, смотрел на эти фотографии. А, кстати, тут я уже. На эти ребята я всегда мечтал. Я искренне верил, что в один день у меня тоже получится. И в моем случае это было очень сложно, потому что я являюсь первым студентом с Чаштыка, с Лилекского района, который поступил в АУЦА на бюджет. Это было нереально, когда я начал, все говорили, типа, у тебя не получится, куда тебе с этим английским и так далее. Но плюс был в том, что я дальше двигался и получилось первым из своего региона поступить в АУЦА на бюджет. Мой проект – это отличная возможность всем доказать, что можно и здесь у нас, в Кыргызстане, оставаться и заработать деньги. Мына урматтуу катышуучулар, Нурмухаметтин тууралуу кыскача ийгиликтүү бир ролигин менен таанышып чыктык. Анда Нурмухамет, сага сөз берели, өзүңдүн ушул жеке тажрыйбаңдан бөлүшүп кетсең ушул биздин катышуучуларга. Негизинен ушул канткенде биз көбүрөөк ушул балдарыбыздын келечегинде да, келечегин түзгөнгө, өзүнө мотивация бергенге бир жолдор бар да. Рахмат, эжеке, рахмат, Гүлнара эже. Айта кеткенде эле мен 3-чү гимназияны бүткөм. Может уже кээбирлер ойлоду мен отличник болуп, бүт жакты 5-ти бүтүп, анан АУЦА-га өттү депчи, бирок кандай болгон эмес. Мен негизи 9-чү класска чейин троечник болгом. Мен чуть ли не 2 раза не выгнали со школы, да. Вечно апамды, атамды чакырып, балаңар проблемный, окубайт, жетишпейт. Башка мектепке өткөзгүлө ушундай разговорлор менде деле болгон. Мен жашоомдо деле андай идеальный адам эмесмин. Бирок 9-чү класста апам менен атам Россияга кетти иштегенге, мигрант болуп. Ошол моментте бир аз мировоззрение өзгөрүп, АМД изучать этип баштадым. Гапыр Матаевди таанысаңыздар керек. Ошол китептен уже мен методикаларды колдоно баштадым. Эң жаккан методика, которая до сих пор мага пайда берген методика, бул план коюу методикасы да. Мен почти что каждый день жазам число и бир күндүк күнүн да кандай эмнелерди кылышым керек. Бул АМД күнүмдүк план деген план деген тема бар, план коюучу. Бизде мындай бөлүнөт эле да, ага үйрөткөн эле күнүмдүк, айлык, жумалык, бир өмүргө, жылдык бүт жашоого койгон планыңчы. И вот күнүмдүк планым, мисалы үчүн, мен кээде 6-да турам, кээде 7-де, кээде 9-да турам. Күнүмдү ар бир минутамды пландаганга аракет кылам. 8-ден 9-га чейин эмне кылам, мындан 11-ге чейин эмне кылам, 7-ден 8-ге чейин эмне кылам и так далее. И в конце дня я мындай процент коем да, канча процент күнүм эффективдүү болду. Вот.
эми башында айта кетсем, кантип мен окууга болгон кызыгым ашты. Эң биринчи ирет, мисал үчүн азыр айтып атпайбы башкалар, ата-энелер баламыз слишком телефонго жабышып калган, көп оюн ойнойт, Instagram'дан чыкпайт деп. Менде кандай тактика? Менин сизге сунушум запрещать этот телефонды тартып алып же Instagram'ны өчүрүп салгандын кереги жок. Пусть ойной берсин. WhatsApp'ка кире берсин. Бирок өз убагында кылганды үйрөтүңүз да. Мисалы үчүн мен мен деле Instagram'да отурам, мен деле Facebook'та отурам, мен деле ойно ойнойм, конечно. Мен мисалы үчүн кино көрөм, бирок өз убагында да. Мисалы үчүн 5 саат сабак кылсам, жарым саат ойнойм да. Вот это обязательно. А наши что делают? Наши одновременно и учатся, и играют. Одновременно китеп окуют, одновременно WhatsApp'та отурат. Одновременно сабак кылат, одновременно там PUBG ойнойт. Экөөнү ажыратыш керек. Потому что если Instagram'ды Instagram'дан полностью алып салсаңыз, ал баланычы, ал балага бирдике жетпегендей болот, скучный болот, окугусу келбейт, бекер мотивациясы жоголуп кетет наоборот. Не запрещайте. Жаш, ну, окуучулар наоборот кылба деген ишинде кылат. Биз ошондойбуз да жаштарчы. Ошого мындай шарт коюш керек. Ладно. 5 саат оку, допустим, или 3 саат оку от души. Прям терлеп-терлеп сабак оку, жарым саат ойно. Ошондой, ошо мотивация өзүгө ошол болуш керек. Ну, вот, күнүм созун отуш экен деп. Так. Бахрам, ашыкча звуктарды өчүрүп койсоңуз. Ошол. Кийин мен мектепте окуп жүргөндө англис тилден олимпиадага катышчумун. Ошол олимпиадага катышып жүргөндө бул дисциплинаны оңдогонго жардам берди да. Мисалы үчүн сабакта окуйм, сабактан кийин олимпиаданы кылам, үйдөгүлөргө жардам берем. Ошондой дайым план менен жүрө турган болдум да. Ошого балаңызга IMD методикаларды вот план коюу боюнча, сөздүк жаттоо боюнча, кругозорду окуу боюнча темаларды айтып түшүндүрүп берсеңиз, мен оюмча прогресс болот да. Эгер вот баланын желаниясы жок, баланы кантип окууга кызыктырыш керек деген суроо пайда болот да. Мисалы үчүн балаңыз сизди так урукпасачы, думаю, надо с ним поговорить, вот отурупчу и кызыгышын сураш керек. Мисалы үчүн кээ бир балдар математикадан күчтүү, кээ бир балдар так эмес, гуманитарный сабактардан күчтүү. Кээ бирлер вообще окугусу келбейт, бирок может аскер кызматты өтөгүсү келет да. Ар биринде өзүнүн интереси бар. Ошол кызыгышыны биринчи сураш керек. Биздикилер эмне кылат? Келип эле жок, сен медик болушуң керек, азыр медиктер көп акча табат, или же айтишник болушуң керек, компьютерде азыр бүт заманбап технология, ошону үйрөнүшүң керек деп бизге дайым чектөө коет да ата-энелерчи. Ошого андай эгер ошондой сизде тактика болсо, менин сунушум лучше поговорите, вот отуруп бир жарым саат, 10 мүнөт да, как мама и сын да получается, или дочка, просто отуруп туруп кандай кызыгышы бар, вообще кандай приоритет, неге кызыгат, может обычный торт жасаганга ашыгы бар или дизайнер болгонго ашыгы бар, бул деле жакшы. Жаман кесип жок да азырчы. Любой жерде эгер өзүңдүн кесибиңдин профессионалы болсоң, любой тармакта сени адамдар талап кетет да. Талап чоң болот сагачы, акча табып мындай выживай десе болот. Мисалы үчүн менин жаштыгымдан апам, сен дипломат болосуң, сен котормочу болосуң дейтиле да, англискийди үйрөн депчи. Апамдын каалоосу менен эле англискийди үйрөнүп, кийин уже дальше шыгым өстү да. Бирок мага бизнес жаккан үчүн мен айттым апама, мага бизнес жагат, мен бизнеске тапшырам. Ата-энем мени колдошту. Азыр бизнес жаатында ушундай жарыштарга катышып турган кезим да. Вот, мен көп сүйлөбөйүн, эгер суроолоруңуздар болсо берсеңиздер болот. В дальнейшем мои контактные данные, Facebook, Instagram, почта. Вот. Суроолоруңуздар болсо берсеңиздер. Калган слайдтарды да көрсөт, биз үчүн кызыктуу болот жактагы. Макул.
балдарыңызға аудицияға тапшырғанға бұл программаны сұныштасаңыздар болады. Жаңамуын академиясы. Жаңамуын академиясы бұл подкорс аудицияда. Бір жылдық ақсыз стипендия алып оқыса болады. Бұл программа жылына 25 оқушыны таңдалады. Қырғызстанның арқандай бұлың бұрышынан. Наоборот, айыл жергесінен мұндай қызығып, мотивация алып, оқуым деген көзі күйіп тұрған жаштар тапшырса болады да. Анан бір жыл ішінде англискейде математиканы эзип-эзип үйрөтөт. Бул Манаста хазырлыктуу укканыстарбы, Манаста подкурс бар. Ошого окшош эле, бирок аутсаныкы да. Вот. Бул программаны бүткөндөн кийин, аксыз бир жыл бүткөндөн кийин, ар ай стипендия берет. Кетет 15 миң, 12 миң алат да окуучулар. Айлык алгандай эле алып, жашап, аксыз окуп, общежитияда бесплатно жашап окушат. Вот менин сүрөтүм, бул жерде биздин группа. Кийинки программа. Бул айттым го, бул программа бир эле жылга, бирок бул программа USKF, United States Central Asian Education Foundation, бул 4 жылдык бюджет, аутсага бюджетке өткөнгө бир эле ушул программа бар. Не бар алсаң кийин жок. Эле? Бар кийинсең? Бектур да атамын. Бахрам. Все. Получается, бул программа 4 жылда аутсага бесплатно окуп стипендия алып окусаңыздар болот. 4 тармак боюнча: IT тармагы, бизнес тармагы, экономика тармагы жана прикладная математика. Только так илимдер да гуманитарный факультеттерге берилбейт. Вот. Анан бизнестин сырткары мен дебатный турнирлерди уюштурганды жакшы көрөм. Мисалы үчүн акыркы жолу мол Тажикстан менен Кыргызстандын жаштарынын ортосунда дебатный турнир уюштурдук. Мисалы үчүн өзүңүздөр билесиздер, аркада вот граница жакта стычкалар көп болот, уруштарчы. Ошого эки элдин достугун чындаш үчүн биз ар кандай турнирлерди уюштурабыз. Бул UNICEF'тен бир сүрөт, жаштар коомдук UNICEF жаштар уюмунда тоже волонтер болдум эле. Анан Бул презентацияны мен уже жөнөтүп койгом агайга, кийин сиздер сурап алсаңыздар болот. Мол программалар мен аксыз чет өлкөгө чыгып келген программаларда ушул мо көктү бассаңыздар информация чыгат. Ондон кийин ким басып өзүңүздөр окуп алсаңыздар болот. Ошол. Мисалы үчүн бул Кореяныкы, бул Венгриянкы, а бул 3 сайт. Бул жерде аксыз ар кандай чет өлкөдө боло турган программалар жаштар үчүн. Особенно студенттер үчүн да, ошого сиздерге канчалык пайдасы тиет билбейм, бирок окуп карап көрсөңүздөр болот. Рахмат чоң, Нурмухамед, аябай пайдалуу мына өзүңдүн жекече ийгилик тажрыйбаңдан бөлүшүп кеттиң. Биз үчүн аябай сыймыктануу менен кабыл алдык, аябай таасир берди. Эмнеси катышуучулар, урматтуу эжекелер, ата-энелер, кандай суроолоруңуздар бар? Сұрауларыңыздар болса, берсеңіздер. Балдарға қантып мотивация берсек болады деген сұрау чатта келіптір. Мотивация балдарға көнчө физический нәрселер болуш керек. Мысалы үшін, егер жақсы оқысаң, ұшын шарт қойыш керек балаға чи дайым. Жақсы оқысаң, телефоныңды алмаштырып берем, или жақсы оқысаң, там бір жаққа барабыз да. Потому что менин убагымда андай мотивация деле болгон эмес да. Или же вот эгер балаңыз уже довольно чоң болсо, уже 9-чу, 10-чу, 11-чу класс болсо, ага просто түшүндүрүш керек. Мисалы үчүн мага кантип түшүндүрүшкөн өз убагымдачы. Мисалы үчүн эгер азыр мисалы үчүн балдарыңыздар алдыңыздарда турабы, аларды сиздер өзүңүздөр каржылайсыздар. Акча бересиздер, тамактан эч кыйналган жери жок, жашаган жери аксыз турабы. Бирок эртең студент болуп Бишкекке барса уже мындай шарттар жок, кечирип кой турабы. Аны уже өз аракети кылып өзү выживать этиш керек да. Аны просто түшүндүрүш керек. Обычный эле жашаш квартираң 5000 жогору Бишкекте. Бир айга 6000-7000 тамак ашка кетет. Уже 12000 стабильно кетет да акчаңчы. Контракт эгер төлөсөң жылга 30000 жогору да. Эгерде үй бүлөңүз ошол акчаны төлөй алганга мүмкүнчүлүгү болсо кабатыр болушунун кереги жок.
А менин учурумда, в моём случае, атанем обычный мигрант, жөнөкөй үйлөдөмбүз, 30 000 төлөгөнгө бизде шарт жок болчу. Поэтому мага түшүндүрүштү, вот, если хочешь поехать в Бишкек, если хочешь учиться, то азыртан аракет кылышың керек депчи. Эгер балаңыз 10-11 класс болсо, аны өзү түшүнүп жетиш керек, ага түшүндүрүш керек. Эртең Бишкекке барсаң, ошондой кыйынчылыктар болот. Кыйналгын келбесе, бюджетке өткүн келсе, акысыз стипендия алгын келсе, азыр окушуң керек. Эгер ага түшүнбөсө, анда краткосрочный мотивация кылышыңыз керек. Акчалай, белек, бир кандай сыйлык, или үй-бүлөңүз менен бир жака барып келишип да, ошого окшогон методикаларды колдонушуңузду сунуштайт болчу. Рахмат. Кандай суроолор бар дагы? Урматтуу эжекелер. Да, ар тараптан билим алуу менен биргеликте ушул практикалык күнүмдөрдө үстүндө иш алып барыпсың. Нурмухаммед, өзгөчө мына мага дебатный турнирлерди уюштуруу, жаштарды ошого үйрөтүү бул эң бир маанилүү маселелердин бири да, маанилүү сапаттардын бири. Себеби soft skills деп койбойсузбу? Ар бир бала ошол өсүп келе жаткан балада математика, химия өздөштүрө албаса, өздөштүрө албай кала бериш керек экен да. Эң негизгиси ушул бала үчүн 3 негизги сапат болуш керек экен да. Бул биринчиси ушул критическое мышление, критикалык ой жүгүртүү. Ал бала өз агын сезими менен сезиш керек. Кайсыл жагы туура болот, кайсыл жагы туура эмес болот. А экинчиси болсо бул коммуникация түзө билүү. Адамдар менен байланышып, баарлашып, ал адамдардан пайдалуу жактарын алып, келечегин түзө билгенге. Ал эми үчүнчүсү болсо бул креативное мышление деп коет да бизде, мындай жаңыча ойлонуу, творческий подход. Эмне үчүн бизди кичинекейибизден эле сүрөт тарткын, аппликация чаптагын, пластилинден жасагын деп ушунун баары көрсө, келечекте бир жаңыча бир ойлонууго сапаттарын калыптандырууга алып келет экен да. Вот ушул жагынан ар тараптан алып келип жаткан жөнүндө чоң рахмат, молодец, от души поздравляем дегендей. Сенде жаштар көп боло берсин. Себеби ушул ар бир бала ушул үлгү алат да. Үлгүдөн анан кимдир бирөө ал балага үлгү болсо, ошол бала ошого карап үлгү алып кете берет экен да. Эгерде жакшы адамдардан үлгү алып алса, ал сөзсүз түрдө жаман адамдардан, ошол эле интернетте жаман көрүнүштөрдөн, жаман терскери геройлордон үлгү алып, анда уже башка жака башканыкка болуп кетиши да мүмкүн да. Ошон үчүн рахмат, мына бүгүн аябай маанилүү, пайдалуу сенден бизге советтер болду, кеңештер болду. Урматтуу катышуучулар, суроолор барбы? Гүлнараже, бул жерде чат аркылуу жазгандар болуптур. Нурмухаммад, сизге айрыкча 11-чи класстар бул жакта ушул кесип тандоодо көйгөйлөр болот. Бактыңар болгондо ушундайларды үштүп турсаңар жакшы болот деген бир сунуш болду. Андан кийин онлайн сабактарды үштүп турсаңар деген сунуштар. Баев Шахан. Бахрам, байланыш үзүлүп калды. Чаттагы маселелер боюнча айтайын дедим, интернет өчүп калды. Ошо. Ооба. Ооба, чатта бир топ колдоо сөздөрүн жазышты. Нурмухаммад сиз менен сыймыктанабыз, азаматсыз, сизде жаштар көп болсо өлкөбүздө көптөгөн ийгиликтер болот. Азаматсың Нурмухаммед, вот көптөгөн сунуштарыңыздарды, жакшы ой пикирлериңизди, каалооруңуздарды айттыңыздар. Рахмат сага Нурмухаммед, дагы да ийгиликтер коштой берсин. Келечекте ошол алган билим тажрыйбаң биздин өлкөнүн өнүгүшүнө салым кошо турган болсун. Сага чоң убактыңды бөлүп өткөргөнүң, келип бизге маек курганыңа чоң ыраазычылык билдиребиз. Ар дайым ийгиликтердин үстүндө жүрө бер. Рахмат. Анда урмат. Бахрам агай, рахмат чакырганыңызга дагы. Ийгилик сиздерге дагы. Рахмат. Анда урматтуу катышуучулар, мына байкадыңыздар, биздин убакытта өз соңуна келип жетип. Эми бүгүнкү жыйындан биз кандай негизги жыйынтыктарды алдык? Мен бул жерге жазып олтурдум негизги ойлорду. Алгачкы эле баштапкы этапта бизге бир жыйынтык алдык окшойт. Балдарды уга билүү маанилүү экен да. Алардын психологиялык абалына, эмоционалдык абалына ар дайым көз салуу и кызыгуусун уга билүү маанилүү экен. Андан кийин экинчиси өзүбүздүн дагы
балдарыбызга карата болгон мээримибизди, сүйүүбүздү ачык билдирүүдөн эч качан тартынбашыбыз керек экен, мунан аянбашыбыз керек экен, э? Анан интернетти колдонууну балдарга тыюу салуунун зарылчылыгы жок экен. Андан көрө алар менен кошо окуп, кошо үйрөнүп, аны пайдалуу жакка бура турган мына жогоруктай мотивация бере турган ресурстарды пайдаланып, интернет блогторун пайдаланып, аларга ошолорду сунуштап, альтернатива катары сунуштасак болот экен. Эң маанилүү атымдар үчүн дагы, мугалимдер үчүн дагы техниканы балдар менен кошо алып кетүүнү үйрөнүшүбүз керек экен, э? Ошол эле мүмкүнчүлүктөрдү. Бизге Жумабек ага айтып өткөн негизги башкаруу коопсуздугун башкаруу боюнча да программаларды зерикпестен, тартынбастан издеп көрүп, үйрөнүп, каны турмушта колдонушубуз зарыл экен. Кийинки акыркы бир жыйынтыктардын бири ушул болду. Балдарыбыздын ошол күнүмдүк жашоосун, күнүмдүк окуу тарбия иштери болобу, вообще эле жашоосун пландаштырууга үйрөтүү. Аны биз пландап берүү эмес, алар менен балабыз менен чогуу күнүмдүк, айлык, жылдык пландаштырууга үйрөтүү. Качан гана ошол регламент менен айтканда, эми бул жерде бир калыпка салып коебузбу дегенде ой болушу мүмкүн. Ошон үчүн мен айтканым, балаңыздын каалоосуна жараша аны менен чогуу ушул планды түзүп алуу маанилүү экен. Себеби өзүбүздүн деле жумушубузда байкап отурбайбызбы? Өзүбүзгө план койгондон кийин, күнүмдүк пландарыбызды койгондон кийин, ал пландарды өткөргөндөн кийин галочка коюп плюс койгон эң бир жакшы бир өзүбүздө эмоционалдык рахаттанууну алып келет да. Мен ушул жумушту бүтүрдүм, мен ушул жумушту аткара алдым деп ошол эле жардам, значит ошол эле сезим балдарыбызга да керек экен да. Ошону үйрөтүү дагы маанилүү экен. Анан акыркы ошол жыйынтык жана мен айтып өткөн балдарыбыздын soft skills, турмуштук бир сапаттарын, турмушта колдонуучу сапаттарын өнүктүрүүгө басым жасоо маанилүү экен. Критикалык ой жүгүртүүнү өнүктүрүү, адамдар менен коммуникацияны түзө билүү, байланышты түзүү, баарлашууну, үчүнчүсү ошол креативдүү ойлонууну, креативдүү жаңы мындай чыгармачылык менен ойлонууну сапаттарын өнүктүрө алсак, буюрса биздин дагы балдарыбыздын келечеги кең. Мына Нурмухаметке окшогон балдарыбыз келечекте аябай көп болот деген ишеничти билдирип кетебиз. Анда эмесе урматтуу катышуучулар, сиздерде кандайдыр бир сунуш пикирлер болсо, анда биз ошого көңүл бурайлы. Программа боюнча. Ооба, ооба. Бүгүнкү ушул семинарды онлайн Zoom боюнча семинар уюштурган баардыгыңыздарга терең ыраазычылык билдиребиз. Бала үчүн биз ошо билимге көпүрө боло турган инсандар экенибиз жана өзүбүз ушул окуп андан кийин ошо балдарга туура багыт көрсөтүүчү катары өзүбүздү дагы билим алуубузга шарт түзүшүбүз керек экен. Дайыма өзүбүздүн эле жеке оюбузду, жеке көз карашыбызды эмес, баладан дагы ар кандай жакшы нерселерди күтүүгө болот экенин бүгүн мен ушул семинардан билдим. Рахмат баарыңыздарга терең ыраазычылык. Билим бул чөлдө дос, жалгыздыкта таяныч, ал эми достор арасында зыйнат дегендей, биз ушул дайыма билимдүү болуп, ата-энелер акылдуу болуп, балдарыбыздын кең келечегине салым кошкон инсандардан болсок, жакшы бир келечекте үмүттү актаган балдарды тарбиялайбыз. Баарыңыздарга чоң рахмат. Ишиңиздер ийгиликтүү болсун, жакшылык сиздерден кетпесин, жамандык кууса да жетпесин. Дайыма ушинтип бизге семинарларды өтүп жүрө бериңиздер. Рахмат, рахмат эжеке сизге. Мына бериле кетчү жагдай, бизде бүгүнкү жолугушуубузда биз аябай кубанычтабыз. Биз 100 ашык адамды топтой алдык да, бул Баткен областынын Булуң бурчунан. Сүлүктүдөн демилге чыкты. Бизде Кадамжай шаары болду, Кадамжай району болду, айылдардан мектептерден, Баткен шаарынан болду, Баткен районунан болду, Айдыркен шаарынан болду. Бардыгыбыз ушул бир көйгөйдүн үстүндө башыбызды бириктирип, өзүбүздүн ой пикирлерибиз менен бөлүштүк. Эми ушул алган маалымат билимдерибизди биз буюрса өзүбүздүн турмушубузда, педагогикалык ишмердүүлүгүбүздө кеңирип пайдаланабыз деген ишенчтебиз. Анда рахмат сиздерге. Кошумчалар жокпу анда? Сунуш бар эле да, мүмкүн болсо. Ооба, Элмира эжеке. Рахмат чоң. Бүгүн аябай жакшы жугумдуу семинар болду. Онлайн болсо аралыктан болгон менен дагы, бирок көп нерсени алууга жетиштик. Рахмат, эң жакшы уюштуруптур. Алла ыраазы болсун. Анан сиздерден суранарым, мына ата-энелер дагы, биз мугалимдер дагы балдарды тарбиялоодо көп мындай
проблемалар келип чыгат да, мисалы үчүнчү, жүрүм турумунда же болбосо мына телефонду колдонууда эле эмес, жүрүм турумунда дагы психологиялык жактан жардам берүү керек болуп калат да. Азыр мынал телефонду колдонуп, мисалы төрөсү дегенде мына социалдык тармактарга кирип ар түрдүү чөйрөнү тандап атпайбы бала? Ошондо кантип балдар менен мындай психологиялык жардам бере алабыз? Мисалы такыр түнт болуп кеткен балдар бар, же болбосо мындай оюнга берилип ошонун азгырыгына берилип чыга албай калган балдар бар. Мына ушуларга кантип жардам берсек болот? Ата эне, мугалим катары биз кантип жардам берсек болот? Ошол боюнча онлайн семинар өтсөңүздөр аябай жакшы болот эле деген сунушум бар да. Рахмат, Элмирачке, биз да муну көңүлгө алып коюлу, жазып алдым азыр. Тиешелүү адистер менен дагы издеп көрөбүз, байланышып. Себеби ушул спецификалык тематика боюнча деле өткөрсөк болот психологдорду тартып. Себеби мектептеги балдар менен сиз айткандай көйгөй аябай көп. Проблема көп, себеби тартиби начар балдарыбыз бар, биздин турмуштук оор кырдаалдарда жашаган үй бүлөлөрдөгү балдар бар. Зордук зомбулукка кабылган балдар бар. Эми багыттары боюнча аябай көп макул, биз боюнча дагы биз караштырып көрөлү. Мен да сунуш айтып кетсем болобу, саламатсыздарбы? Саня жеке. Эң биринчи эле бүгүнкү уюштуруучуларга эң жакшы талкуу болгон үчүн, уюштурганыңыздар үчүн рахмат, ыраазычылык билдиремин. Андан кийин силерге сунуш ушуну бир эле азыр биз кичине чөйрөдө болгон болду, ал эми чоң чөйрөдө окуучуларды кошуп, лидер окуучулар менен ушулар бизге, например, бизге караганда окуучуну окуучу жакшы түшүнөт да, чем ата энени караганда деле. Ошолорду кошуп, ошондой семинарларды ар бир мектептерге же болбосо бир шаарда алып, ошолор мектептерин бириктирип өтсөңүздөр деген сураныч. Рахмат. Ушундай эле маалыматтар окуучуларга деле берилсе, э? Ооба. Ооба. Жакшы. Рахмат. Дагы кимде кандай сунуштары бар?